Урматту коллегалар, саламатсыздарбы дагы бир жолу. Биз урматту коноктор, коллегалар, Аламдашуу доорундагы үй-бүлө баалуулуктарын көйгөйлөр аттуу эл аралык илимий практикалык конференциянын катышуучулары дагы бир жолу саламатсыздарбы? 2020 жылдын 15 майында Кыргыз Өзбек Университетинин эл аралык байланыштар жана инвестиция департаментинин демилгеси менен Аламдашуу доорундагы үй-бүлө баалуулуктарын көйгөйлөр аттуу эл аралык илимий практикалык конференция онлайн түрүндө болуп өттү. Конференцияга Түркиянын, Өзбекстандын, Казакстандын жогорку окуу жайларында эмгектенген ири илимпоздор, Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин өкүлдөрү, Кыргыз Республикасынын Билим берүү академиясынын жана өлкөбүздүн бардык аймактарындагы жогорку окуу жайларынын ректору баштаган көрүнүктүү окумуштуулар катышты. Алып баруучу өткөрүлүп жаткан илимий практикалык конференциянын максаты боюнча кыскача токтолуп, катышуучулар менен тааныштыргандан кийин алгачкы сөздү Кыргыз Өзбек Университетинин ректору, экономика илимдеринин доктору, профессор Чаткалбай Райымбаев берди. Ректор Чаткалбай Райымбаев өз сөзүндө бүгүнкү коомдогу үй-бүлөнүн орду, үй-бүлө маселесинде келип чыккан көйгөйлөрүн өлкөбүздүн ар тараптуу өнүгүшүндө тийгизген таасирлерине токтолду. Эркин форматта өткөрүлгөн илимий конференциянын жүрүшүндө сый конок иретинде катышкан көрүнүктүү окумуштуулар улуттук баалуулуктардын ичинде үй-бүлөлүк баалуулуктардын ордун баса белгилешти. Технологиялык башкаруу доорундагы үй-бүлөнүн бүтүндүгү, үй-бүлөлүк таалим тарбия коомдун өсүп өнүгүшүндөгү негизги таяныч боло тургандыгын айтышты. Алыскы жана жакынкы чет өлкөлүк илимпоздор кыргыз окумуштуулардын пикирлерин ар тараптуу колдоо көрсөтүштү. Өз өлкөсүндөгү үй-бүлөлүк баалуулуктар улуттук өзгөчөлүктөрдү чагылдырып турат деген көз караштарын билдиришти. Эркин форматтагы докладтардан кийин 7 пункттан турган резолюцияны кабыл алуу менен эл аралык илимий практикалык конференция өз ишин жыйынтыктады. Аламдашуу доорундагы үй-бүлө баалуулуктарын көйгөйлөр аттуу эл аралык илимий практикалык конференциянын катышуучулары дагы бир жолу саламатсыздарбы? Бүгүнкү өтүп жаткан конференциянын онлайн географиясы аябай чоң. Турциянын, Казакстандын, Өзбекстандын, Кыргызстандын белгилүү педагогтору, психологтору, философтору жана филологтору катарыбызда отурат. Себеби Аламдашуу доорунда үй-бүлө, үй-бүлө баалуулуктар жана үй-бүлөдөгү тарбиялоо маселелери жана көйгөйлөрү азыркы шартта көңүл буруп чечүү жолдорун издей турган маселе экендигин белгилөө менен конференцияны ачып берүү үчүн сөздү Кыргыз Өзбек Университетинин ректору, экономика илимдеринин доктору профессор Райымбаев Чаткалбай Кененбаевичке узатсак. Агай, сөз сизде. Рахмат, Айдат Найбековна. Урматтуу кесиптештер, кадырлуу алыс жакындан бүгүнкү онлайн конференцияга катышып отурган биздин сыйлуу коноктор, урматтуу жалпы эле бүгүнкү ушул конференциянын катышуучулары, саламатсыздарбы? Биринчиден саламатсыздарбы. Ар бириңиздер менен ушул экран аркылуу болсо дагы жүз көрүшүп, ушундай оор кырдаалда бүгүнкү күндүн бир өзгөчө актуалдуу темасы болгон үй-бүлө көйгөйлөрүнө, аларды талкуулоого чогулуп турганыбызга мен абдан кубанып турам. Сиздердин жүзүңүздөрдү экран аркылуу көрүп, сиздер менен учурашып, ушундай абалда болсо дагы жүз көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын. Баардыгыңыздарды учурдан пайдаланып, ушундай жакшынакай болгон конференцияга келип, убактыңыздарды бөлүп кирип, ушул бир өзгөчө болгон темада чоң талкуу болот экен деп кирип турганыңыздар мени абдан кубандырат. Азыр эле Айдат Найбековна баса белгилеп айтып кетти. Бүгүнкү ушул конференциянын катышуучуларынын географиясы абдан чоң деп. Ошого байланыштуу мен абдан мен үчүн жакын анан Кыргызстан үчүн жалпы эле Борбордук Азия, андан сырткары Түркия, Казакстан үчүн дагы бир мааниге ээ болгон, кадыр баркка ээ болгон адамдар бүгүнкү конференцияга катышып тургандыгы мен ойлойм бүгүнкү конференциянын мындай бир статусун аныктай турган, өзгөчө бир беделин жогору көтөрө турган бир өзгөчө конференция болот деп ишенем. Мен ушул айрым адамдардын атын атап койгум келип турат. Мен аябай жакшы сыйлаган мына педагогика боюнча илимдин докторлору, биздин ректор агайларыбыз, Нарын мамлекеттик университетинин ректору, педагогика илимдеринин доктору профессор Таштанбек Моңолдорович, Ош гуманитардык педагогикалык институтунун ректору, педагогика илимдеринин доктору профессор Бекмырза Бекболотович, Кыргыз Республикасынын Билим берүү академиясынын президенти
педагог илимдердин кандидаты профессор Алмаз Заткабаевич. Ошондой эле мен азыр жүзүн көрө албай атам, мүмкүн катышып отурган болсо керек биздин Бишкектеги Кувейт эл аралык университетинин проректору, педагог илимдердин доктору профессор Дүрөн Бабаевич. Бул жерден көрүп отурам агайыбызды биздин Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин биринчи проректору педагог психология боюнча мына илимдин кандидаты профессор агайыбыз Тууганбай Абдрахманович агай. Ошондой эле мына Кыргыз мамлекеттик биздин улуттук университетибиз ар дайым университеттердин эң флагманы деп атап келген университеттин мамлекеттик тилдер боюнча проректору филология илимдеринин доктору профессор Садык Алахан агай. Мен ар бириңиздердин атын атай албай калсам айрымдарын кечирим сурайм. Ош мамлекеттик университеттин мамлекеттик тилдер боюнча проректору Түмөнбай агай. Ошондой эле мынабул ЗМУ деген бизде бир жакшынакай уюм бар экен, ушул уюмдун аткаруучу директору катышып отурат Асылбек Асанович. Сиз баштаган анан буга дагы өзгөчөлүгү биздин бүгүнкү конференцияга биздин Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин да өкүлдөрү анын ичинде и мен мына ушул мамлекеттик тилди өнүктүрүү сектору бар, мына ушул секторду жетектеп келген жетекчиси Гүлнара Мөтбековна баштаган жамаат албетте мындан сырткары Кыргыз Республикасынын аймагындагы жашаган баардык жогорку окуу жайлар айрыкча региондордо мына Ысык Көл мамлекеттик университети, Нарын мамлекеттик университети, Баткен мамлекеттик университети, Жалал Абад мамлекеттик университети, мен атын атабай калган башка баардык эле университеттин өкүлдөрү, профессорлору, илимдин докторлору, баш болгон агай эжекелердин ортосунда мына Өзбекстандан бир топ биздин илимдин докторлору, эжекелерибиз, биз сыйлаган кадырлуу эжекелерибиз, баштаган эжекелер катышып отурасыздар. Казакстандан, Түркиядан азыр эле мына жалпы жамаат менен учурашты. Биздин сыйлаган профессорлорубуз, ар бириңиздер баардыгыңыздардын ушу катышкандыгыңыздар үчүн мен абдан чоң ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм бүгүнкү үй бүлөлүк баалуулуктарды талкуулоо мына ааламдашуу доорундагы талкуулоо бул эң бир актуалдуу маселе болуп турат. Анткени өзүңүздөр жакшы билесиздер, үй бүлө бул мамлекеттин коомубуздун негизи. Эгерде үй бүлөдө тарбия жакшы болуп ал бала тарбиялоодо атанын орду, эненин орду, баланын орду, ар биринин ордун биз билип айрыкча улуттук баалуулуктарыбызды мындай кийинки муунга жеткирип берүүдө педагогикалык жактан, психологиялык жактан бүгүн бир ойлойм жакшы ойлор, пикирлер айтылып ошолорду кеңири коомчулуктун бир катмарына жеткирүүдө аларга биз эртеңки келечектин ээси болгон жаш буундарды тарбиялоодо бүгүнкү биздин өткөрө турган конференциябыз же болбосо диалог деп айтабыз, ушул диалог өзүнүн чоң жардамын берет деп ишенем. Ошондуктан урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары ар бириңиздердин ишиңиздерде ийгилик каалап ушундай оор күндөрдө эсен аман чыгууну тилеп бүгүнкү конференциянын ишине, ар бир катышуучунун жеке ишине чоң чоң ийгиликтерди каалап калам. Элибиз, журтубуз аман болсун. Анын ичинде ушул ар бирибиз тынч аман болойлу деп тилегим келет. Уважаемые гости, особенно гости из Узбекистана, участники конференции из Казахстана, мы очень рады вас приветствовать на нашей сегодняшней международной конференции. Я желаю всем вам удачи и в работе конференции тоже желаю удачи. Спасибо вам всем. Спасибо вам тоже. Огромное спасибо. Чоң рахмет. Чоң рахмат, Айнет Найбековна. Ага. Гүлнара Умитбековна, кошул алдыңызбы? Гүлнара эже, азыр сөздү убакты узартпастан сөздү берип туруп берсем, себебен да Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги атынан Гүлнара Умитбековна азыр кошулат биздин катарыбызга. Ага чейин
урматтуу конференция катышуучулары, формат ой жүгүртүү жана баарлашуу форматында 3-4 мүнөт айланасына ар бириңиздер оюңуздарды айсаңыздар болот. Ошондуктан кийинки сөздү узатып берсек, эжеке келгичекте Нарын мамлекеттик университетинин ректору, педагог илимдеринин доктору профессор Сияев Таштанбек Моңолдоровичке берсек, агай, айсаңыз, үй бүлө жана үй бүлө баалуулуктары деп эмнени түшүнөбүз? Заманбап үй бүлө менен традициялык үй бүлөнүн айырмачылыгы эмнеде деп ойлойсуз? Таштанбек Моңолдорович. Саламатсыздар. Урматтуу Жаткынбек Кененбаевич, урматтуу коноктор, өзгөчө Түркиядан, мына Өзбекстандан келген конокторду мен ушул Нарын мамлекеттик университетинин атынан дагы силерге салам айтып, анан баардык кесиптештериме ийгилик каалайм. Эң негизги ушул апаттан аман эсен өтүп кетели. Анан эми бүгүнкү конференциянын чындыгында абдан бир кызыктуу, актуалдуу маселеге арналып отурат. Эми үй бүлө институтуна кыргыздын өзүнүн дүйнө тааныму бар эле да. Бирок азыр 3 фактор ошол үй бүлө институтуна абдан чоң таасир этип өзгөрүүгө учурады. Биринчиден түзүлүш өзгөрдү. Ички жана тышкы миграция абдан тез таасир этти негизинен алганда. Биздин кыргыздын үй бүлө институту деген эмне эле бул? Сөз түрдө чоң ата, чоң эне, туурабы? Анан ата эне, анан небере, андан кийин жана башка. Же тай ата, тай эне. Азыр ошол чоң бир үй бүлө кичинекей үй бүлөгө айланып калды. Же бир тар үй бүлөгө айланып калды. Бир кызыктуу үй бүлөгө айланып калды. Эгерде ички миграцияны айтсак, Ошко, ошондой эле Бишкекке чүйгө келген жаш үй бүлөлөр өзлөрү ошо кичинекей балдарды, өзлөрүнүн балдарды тарбиялаганга өтүштү. Бул абдан оор маселе, жөнөкөй маселе эмес. Мен ошол жерде бир эле нерсени айтып отурайын. Мен өз көзүм менен көрдүм, мен фактын да айтып бере алам. Ушундай баласын тарбиялаганда бир ушуну жасап койсоң, мен чупач сууп берем деген тарбияга өттү да. Мындай качан эле ушу баласын атасы тарбиялаганда бир макулдашып тарбиялачу эле. Эне атанын салты андай эмес эле да. Бул аябай оор маселе. Экинчи бир өзгөрүүнүн учуру бул базар экономикасы дагы ушул биздин үй бүлөгө тескери таасир этти. Бизде ал муздактан келаткан ата энени сыйлоо, аларга башкача мамиле кылуу деген нерсе азыр үй бүлөдө кимдин басымы көп, кимдин таасири көп болсо, ошол кайсыдыр бир жерде, кайсыдыр бир учурда тарбиялоонун багытын алды. Мисалы айталы, ортончу келини абдан жакшы кызмат иштейт жана башка жана башка. Ошол келин эми ошол чоң үй бүлөгө кандайдыр демек, ошол материалдык нерсе кайсы бир деңгээлде ички руханий дүйнөдөн дагы өтүп кеткен учурлар болуп атат. Анан эми акыркы үчүнчү фактор, урматтуу кесиптештер, муну биз кабыл алышыбыз керек. Пандемия. Азыркы пандемия көрсөттү, далилдеди. Эң негизги баалуулук бул үй бүлө болуш керек экен далилдеди. Биз мурун сөздүн ачыгы жакшы, мына чоң ата катары мен деле, же болбосо ар бир мына кесиптерде эне катары деле, апа катары деле жумуш жумуш жана башка деп атып, баланын өзүбүздүн балабызды, эми биринчи сөздү айтат, өзүбүздүн неберебизге көңүлдү азыраак буруп калган учурлар болгон. Мына азыр баардык баалуулуктар кайсы бир деңгээлде ушул пандемиянын таасири менен ордуна келип атат окшойт кайра. Биз мынакей бир 2 ай болду, үйдүк баягы эмеде жатабыз, режимде. Мына ошондо тыгыз байланышып кичинекей баланын, азыркы замандын кичинекей баласынын дүйнө таанымын өзүбүз таанып атабыз да, сөздүн ачыгы ушул. Чоң мынакей мен өзүмдүн неберемди ошо менен ойногонду үйрөндүм. Мен таза өзүмдүкүн айтып берейинчи. Алар менен баарлашканды үйрөндүм мен, ачык эле айтайын. Башка азыр жаш. Азыркы кичинекей бала небере биздин учурдагы небере эмес. Биз мына мен телевизорду 1-чи класста көргөм. Сөздүн ачыгы жакшы. Азыркы менин неберем жанагы колдогу телефондогу мүмкүнчүлүктөрдү менден жакшы билет. Биз муну моюнга алышыбыз керек. Демек ушул факторду биз үй бүлөдө үчөөнү тең жана мен айткан кыргыздын үй бүлөсүнүн түзүлүшүн өзгөрүшү бул биринчи фактор. Экинчи фактор эмгектин жанагы бөлүнүшү, тактап айтканда материалдык фактордун өйдө чыгып кетиши.
ana üçüncü pandemiyanın tasiri menen biz ошол мындан ары ошол үй бүлө институтун эгерде баалуулуктарын изилдесек, ошолорду биз бир жаштарга түшүндүрүп берел десек, ошол үч чоң факторду кандай десем бир эске алыш керек. Анан сиздер жакшы билесиздер, азыр мен чыгып кетишим керек. Ошондуктан мен азыр бул чатка жазып коём. Урматтуу бул урматтуу өзбекстандык кесиптештер, Түркиянын кесиптештери, ил бардык эле мен тааныган таанымаган кесиптештер, мен электрондуу адресимди калтырып коёюн. Кандайдыр бир суроолор болсо, мен азыр мынакей телегезем отурат, мен Ысык Көл менен байланышып дагы, Талас менен да байланышып дагы тренинг өткөзүп берип атам. Азыркы учур жакшы экен, бир четинен алганда баягы жаман айтып жакшы жок дейт. Муну командировка барып, анан ал жерден атайын уюштуруп атсак, азыр мына алдында туруп алып эле бардык жер менен байланышып тренинг өткөзсө болот экен. Азыр мен силерге ошол өзүмдүн кызматымды даярмын. Анын үстүнө дагы азыркы жана эме башталды го, бүтүрүү кампаниясы. Ошондо дагы мен азыр иштеп чыгып атам, бир аспирантым ошол багытта иштеп атты эле. Кесип тандоо боюнча. Ошо кесип тандоо боюнча дагы эгерде кааласаңыздар, ошол региондун балдарына кесип тандоо боюнча дагы тренинг өткөзүшкө мен даярмын, э. Анан баарыңыздарга өзгөчө ошо Кыргыз Өзбек Университетинин коллективине, алып баруучу биздин Аида Тынайбековна, сизге ушу учурунда уюштуруп жакшы маселени көтөрүп чыгыңыз. Анан баардыгыңыздарга ийгилик. Эң оболу бирибизге жакшылык каалайлы. Эң оболу ошол пандемиядан аман эсен чыгып кетели. Анан чыныгы жүз көрүшүп, кучакташып пикир алышканга не жетсин, биз ошол учурга жеткенге тилек кылалы. Анан орозонун күндө турабыз. Анан орозобуз кабыл болсун. Ушул жерден бир кызык нерсени айта кетейин. Адатта орозо кармаган кишилер айтып берет да, орозобуз кабыл болсун, орозобуз кабыл. Андай эмес, орозо учурунда баардык жакшы ниеттер аткарылат. Ал атеист, атеист эмеспи, башкабы, дүйнө таанымы. Бирок биз ушул мамиле кылганды үйрөнүшүбүз керек ошол орозо учурунда. Ошондуктан баарыңыздарды орозоңуздар кабыл болсун. Эң жакшы ниетиңиздерди Алла Таала аткарган болсун, э. Анан баарыбыз жакшылыкта жүрөлү, жакшылыкта бир кандай десем, биз ушундай сөз алышып, бу дүйнөдөгү эң жакшы учур пикирлешүү дейт. Анан пикирлешүүбүз чын эле ачык болсун, пикирлешүүбүз чын эле таттуу болсун, ширин болсун, а биздин көз карашыбыз болсо дайыма жакшы жака өзгөрүп турсун. Анан бүгүн эле министр, бүгүн эле министрлик бизди кабыл алып, ушундай конференция өттү. Абдан жакшы нерселер болуп атат. Анан мен ошо сиздердин атыңыздан ошо министрликтин ишмердүүлүгүнө дагы абдан жакшы оң маани берип, ошону айта да жүрүш керек экен да. Биз ушул шуну дагы үйрөнбөптүрбүз да. Мынакей азыр министрлик жакшы иштеп атат, таза иштеп атат, колдон келген аракеттин баарын жасап атышат. Чындыгында оор маселеде мына башкасын биле албайм, билим берүү системасы далилдеди өзүн. Анан министрибиздин бир жакшы демилгеси бар, мен ошо силерге жеткизип коеюн. Ушундай учурдан пайдаланып дейт, биздин абройду, педагогдордун абройун, мугалимдердин абройун көтөрөйүн деп Борбор шаарыбызга биз үчүн бир жакшы памет калган атат. Анан ошону да колдоп коюңуздар, бул жакшы иш болуш керек, э. Анан баарыңыздарга ийгилик. Рахмат. Рахмат сизге. Эгерде суроо болсо жооп бергенге үлгүрөйүн. Агай, министрликтин өкүлчүлүгү турат эле, биринчи сөз берип коёлу, э, эжекебизге, анан кичине. Мен анда коштошуп жаза берейин дагы, адресиңизди салып коём, э. Анан баарыңыздар катышыңыздар күтөм. Мейли, рахмат агай. Ийгилик. Рахмат агай. Урматтуу коллегалар, кийинки сөз Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги атынан мамлекеттик тилди өнүктүрүү секторунун жетекчиси Ибраимова Гүлнара Үмүтбековна эжекеге берсек, азыр эжеке кошулду бизге. Гүлнара эже, сөз сизде. Гүлнара Үмүтбековна. Саламатсыздарбы, кымбаттуу кесиптештер, угулуп атабы? Угулуп атат эжеке. Саламатсыздарбы, сиздерди көрүп отурганыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү ушул уюштуруп жаткан темаңыздардын ушунчалык актуалдуу экенин ушундан көрсөк болот, кире албай атып кирдим. 100 киши болуп кетти, киргизбейбиз деп атып. Бүгүнкү тема ушунчалык абдан жакшы актуалдуу. Ушул жүрөктү өйүп жүргөн темалардын бул бири. Чындыгында үй бүлө баалуулуктары жакында көз өтүп кеткен Элмирбек Иманалиевдин абдан жакшы сөзү бар. Билимдин алдын алдык, бирок баалуулуктарды жоготтук деген жакшы сөзү бар да.
Чындыгында билим алууга болгон аракет чоң, бирок ошол эле учурда Мирбек акын айткандай, эмне үчүн алып атабыз? Бул мага эмне үчүн керек? Кайсы жерден керек? Антип пайдаланам деген сыяктуу эң негизгиси бул жан дүйнө баалуктары эмнегедир экинчи кезекте калып жатканын чырылдап айтып келди да. Үй бүлө баалуктары жөнүндө азыр ушул айтып отуруп билим берүү министрлигинин өкүлү катары айткым келет. Албетте акыркы мезгилдерде тарбия жаатында, билим жаатында болобу, кайсы жакта албайлы ушунчалык көйгөйлөр абдан көп, бирок ошол эле учурда мунун баардыгына билим берүү тармагы күнөөлүүдөй кабыл алып калган учурлар азыр көп эле болуп атат да. Чындыгында баалуктардын башаты, тарбиянын башаты үй бүлөдө экендигин көп учурда унутуп калгандайбыз да. Ушул багытта регионалдык семинар болуп өттү. Казакстанда мында 13 мамлекеттен келген өкүлдөрдүн катышуусу менен регионалдык семинар болду. Мына ошондо ушул темада сөз козгоп отуруп, ошол Тажикстандын министрлигинде иштеген кызматкер менен сүйлөшүп отуруп, Тажикстанда ата-энелер жөнүндө мыйзам кабыл алынгандыгы жөнүндөгү пикирин угуп, мына ушул маселе мага абдан жакты да. Чындыгында биз бардык маселени ошол билим берүү тармагына гана жүктөп коюп, ал эми жеке баягы өзүбүздүн ата-энелик укуктарыбызды көп учурда унутуп калгандайбыз да. Ушул учурдан пайдаланып көп убактыңыздарды албайм, бирок ушул бир мектепке барып окуучулар менен жолугушуудагы бир окуучунун айтканы менен эсимен кетпейт да мына ушул үй бүлө жаатында. Эмне үчүн ушул мен кыргыз тилчи болгондугума байланыштуу мугалим катары берген суроомда, балдар, акыркы мезгилдерде сүйлөө речиңер, кеп маданиятыңар өтө төмөндөп баратат. Буга эмне себеп деп ойлойсуңар? Бул аракет кылбагандыгыңардамбы, китеп окубагандамбы, же эмнеден десем, окуучунун айтып аткан сөзү. Эже, мисалы, мен үй бүлөдө атам жок, апам менен эки бир тууганбыз. Сиз айтасыз, эмне үчүн көркөм сүйлөй албайсыңар? Эмне үчүн көркөм сөз байлыгыңар жок? Эмне үчүн оюңарды жеткире албайсың деген сурооңузга мен жооп бергим келет. Менин апам саат 4:00 жумушка кетет. Мен саат 8:00 чыгам, иним 11:00 чыгат. Билесизби, бир үйдө 3 адам жашап атып, биз бир жумалап бири бирибизди көрбөй калган учурларыбыз болот. Себеп дегенде кечинде кайтканда дагы биз ар кимибиз ар кайсы убакта келебиз. Бир бирден тамак ичебиз. Демек үй бүлөдө биз бири бирибиз менен көрүшпөй, сүйлөшпөй калган учурларыбыз аябай көп болот. Бизге ким үйрөтүш керек? Мен каяктан үйрөнүшүм керек бул нерсени? Мисалы, эгерки ата бабаларыбыз ушул балдарын конок келгенде колтугуна алып, куймак улак кылып, балам ук деп санжыралардан айтып, манастан айтып, жумоктон айтчу экен, азыр бизге ушул нерсени айтып атабы деген сөзү мени чындыгында абдан ойлонтту. Чындап эле балдарыбыз бүгүнкү күндө жакшы мамилеге, жакшы сөзгө жана бир багытка абдан муктаж да. Ошондуктан бүгүн дагы ушул жерде кесиптештер катары сиздер дагы бир топ баалуу ойлоруңуздарды айтсаңыздар керек. Бирок ошол үй бүлө багытына бүгүнкү күндө ошол мамлекет тарабынан дагы ушул үй бүлөлүк тарбияга, үй бүлө институтуна бир өзгөчө көңүл бөлүшүбүз керек экен. Дагы ушул сөзүмдү жыйынтыктап атып, бир мисал катары баягы жети атаны билип келүү жөнүндө. Себеби дегенде жети ата деген бул кандайдыр бир жоопкерчиликке байлайт баланы. Дегенизде бир окуучу бүгүнкү заманбап аттарды атап жатканынан баягы ушул сабакка катышып отурган адам катары чындап эле сенин аталарыңбы десек тайсалдай түштү. Кийин билсек атасы балам мугалимиң билип коюптурбу, кошуналардын атын атай бер деген экен да. Мына ошентип бала өзүнүн кошуналарын атап жети атасымын деп берип атат. Атасы менен сүйлөшкөнүбүздө ушул жети атанын арбагы 6 жолу айланып кетти го, бул кандай кылганыңыз? Эртеңки күнү бизде өтөбүз дүйнөдөн, сиздин балдарыңыз сиздин атыңызды атабай кошунанын атынан атап турса кандай болот деген бир аңгемелешүүдөн кийин бул киши абдан
ойлонуп кеткендей болду да. Мен бул мисалдарды бекеринен келтирип жаткан жерим жок. Биз педагогтор катары билим берүү тармагы канчалык билим бербейли бала уядан чыкканын алат экен. Демек бала үйдөн калыптанат экен. Ушул багытта биз биринчи ирет, биринчи тарбия, андан соң билим, андан кийин илим экенин унутпашыбыз керек деп ойлойм. Ошондуктан бүгүнкү жыйынга катышып жатканыма абдан кубанычтуумун. Сиздерден абдан көптөгөн ойлорду, пикирлерди дагы угуп, кандайдыр бир жыйынтыктарга, бир ийгиликтерге жетишкенден аркы иштерде бир багытты аныктап алабыз го деген ойдомун. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат, Гүлнара Өмөтбековна, рахмат сизге чоң. Анда оюу сылай берсе кечеке. Кийинки сөздү Ош мамлекеттик педагогикалык институтунун ректору, педагогика илимдеринин доктору профессор Зулуев Бекмырза Бекболотовичке берсек. Бекмырза кай, барсызбы? Бекмырза кай. Бармын, бармын. Саламатсыздарбы? Урматтуу кесиптештер. Бекмырза. Угатам, угатам. Саламатсыздарбы? А, Бекмырза агай, эми угулду. Агай, айтсаңыз, үй бүлөдөгү анда эң негизги нерсе эмне бул? Сүйүү, түшүнүү, камкордук, же болбосо да башка категорияларды кошосузбу? Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Мен бүгүнкү конференцияда мен бардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Бүгүнкү конференциянын темасы азыр коомубузда абдан актуалдуу деп ойлойм. Мен ойлойм, Айда Балтыбаевна абдан туура кабыл алыпсыз, себебинде бүгүн бүткүл дүйнөлүк үй бүлө күнү болуп эсептелет бүгүн. Үй бүлө күнү жана 2 күндөн кийин Кыргызстанда энелер күнү белгиленет. Себебинде 2012 жылдан бери бизде энелер күнү белгиленип келет. Ошондуктан мына ушул бүткүл дүйнөлүк үй бүлө күнүнө дал келиши, демек ушул биздин кыргыз коомчулугунда дагы үй бүлөнүн ролу абдан чоң экендиги айгинелеп турат. Мына азыркы кырдаал биздин ар бир атуулдарды үй бүлөнүн ролу абдан чоң экендигин, акыркы мезгилдерде үй бүлөгө болгон мамилебиздин өтө пассивдүү жагына өтүп кеткендигин көрсөтүп атат. Ошондуктан мен ойлойм, мына ушул кырдаал ар бирибизди үй бүлөнү жогору кое турган мезгил келди го деп ойлойм. Андан кийин сиздин сурооңузга ушул үй бүлөдө сүйүүбү, түшүнүүбү дегенге мен айткым келет. Үй бүлөнүн түпкү мазмунунда жубайлардын түбөлүк сүйүүсү туруш керек деп ойлойм. Эки үй бүлөнүн өзөгүн мен ойлойм ушул жубайлардын сүйүүсү түзөт деп ойлойм. Ошол сүйүү гана ушул бекем болгондо ошол үй бүлөдөгү уул кыздардын дагы жашоосу тактуу болот деп эсептейм. Андан кийин азыркы үй бүлөдө сөзсүз түрдө ишеним, сабырдуулук, кечиримдүүлүк категориялары болуш керек. Себеби дегенде акыркы мезгилдерде биздин өзгөчө мына жаңы жаш үй бүлө куруп жаткан жаштарыбыз ушул үй бүлөнүн өтө чоң жүгү бар экендигин унутушуп, айрым бир мезгилдерде де ошол сүйүүнү дагы жогору койбостон, айрым бир жеке кызыкчылык же болбосо турмуштагы айрым бир кыйынчылыктардан улам эле үй бүлөлөрдүн ажырашуулардын көптүгү мен ойлойм биздин азыркы жашоодо жаштарыбыз үй бүлөгө курууга даяр эмес экендигин. Жана акыркы мезгилдерде биздин ушу 30 жыл ичинде ушул үй бүлө куруу болсун, башка нерсе болсун, дайым эле биз ушул батыш өлкөлөрүндөгү баалуулуктарды айтып, өзүбүздүн азыр Ибраимов эжекебиз айтып кеткендей, өзүбүздүн түпкү ата бабаларда калган баалуулуктарга көңүл бурбай калганыбызда. Мисалы үчүн Манас атабыз Каныке энебизди тандаганда мына ушундай сөз айткан экен. 6 жылдык зыянды биле турган кыздалам, акыл кошуп жанымда жүрө турган кыздалам деп мына ушундай аял затын жогору коюп, үй бүлөдө аялдын ролу чоң экендигин көрсөткөндүгү айгинелейт. Андан тышкары биздин Оля Калыгул Олянын да айтканында алганың жакшы жолукса азамат көнү бийиктейт. Жакшы болсо аялың табыла берет акылың деген жакшы сөздөр менен ушул үй бүлөнүн ролу чоң экендигин мына ушул биздин өзүбүздүн Манас эпосубузда өзүбүздүн улуу ойчулдарыбыз айтып кеткен бизге калтырган осуяттарына басым жасай турган болсок
үй-бүлөнүн ролу абдан чоң болот деген ойдомун. Муну азыркы учурдагы өтө көп биздин үй-бүлөлүк конфликттердин болушу мына ушул үй-бүлөгө даяр эмес баргандыгыбыздын, бири-бирибизге сабыр кылбагандыгыбыздын, бири-бирибизге канет кылбагандын айынан мына ушул нерсе болбаса керек. Сөзүмдүн акырында дагы бир жолу далилдеп кетким келет. Ушул үй-бүлөдө жубайлардын ортосунда таттуу жашоо болсо гана ошол үй-бүлөдө жакшынакай бекем очок калыптанат деген ойдомун. Рахмат агай, аябай жакшы ой айттыңыз. Дайым ушундай болсун. Кийинки сөздү узата берсем, Кыргыз Билим Берүү Академиясынын президенти, педагог илимдеринин кандидаты доцент Токтомаметов Алмаз Даткабаевичке узатсам. Агай, барсызбы? Бар, бар, агай. Ушу агай Бекмырзагайдын оюн улай эле айтып кетсеңиз, андак ушул нерсени бардыгын кантип тарбиялайбыз? Ушул айткан бир асыл ойлорду азыр айтышып атат. Оюңуз кандай? Чоң рахмат сурооңузга. Жалпы бүгүнкү онлайн конференциянын катышуучуларын, уюштуруучуларды куттуктап кетким келет. Бүткүл дүйнөлүк үй-бүлөлүк күнү менен дагы барыңыздарды куттуктап кетким келет. Эми сиздин сурооңузга жооп катары, бул ким кантип тарбиялайбыз деген маселеде. Бул биринчи кезекте ошол баланын өзүнүн үй-бүлөсү тарбиялайт. Кыргызда сөз бар. Мынагы уядан эмнени көрсө, учканды ошону алат деген. Мына мен жеке өзүмдүн оюмдай пикиримди айта кетейин. Мен чоңойгонго чейин эле бүт үй-бүлө бизди үй-бүлөдөй деп жүргөм да. Көрсө үй-бүлө аябалынат экен да. Ар бир бала ошондой элестетет. Тарбияны ошол өзү чоңойгон үй-бүлөдөн алат. Кандай үйдө чоңойсо, анын келечегин үй-бүлөлүк көз карашын деги эле адам катары сапатын дагы ошол үй-бүлө калыптандырат деген ойду айткым келет да. Экинчи, бул башка үй-бүлөлөр, ал бала көргөн башка үй-бүлөлөр, ошолор үлгү болот. Ал жакшы жагы менен, жаман жагы менен ал балага үлгү болот деп айтып берет элем. Үчүнчүсү, мына бул бакчага келгенден кийин, бакчада, мектепте, анан кесиптик окуу жайына барса атайын жогорку, ал жерде атайын жанагы тарбиялык сааттар аркылуу предметтердин мазмуну аркылуу дагы баланын үй-бүлөлүк көз карашы калыптанат да. Мен 90-жы жылдары, бул 89-жы жылы Бишкекте мугалимдердин билимин өркүндөтүү институтуна барып калсам, бир улуттун эмке экен, Данских деген аял лекция окуп атыптыр, мен бирөөнү издеп бардым беле. Анан ошол кишинин лекциясын угуп калсам, аял киши жалаң славян, негизинен славян улутундагы кишилер отурат, ошолорго айтып атат: кыргыздардын үй-бүлөлүк тарбиясынан көп нерсени алсак болот дейт. Мына мисалы үчүн тамакка келгенде дагы дейт, биринчи атасы төргө отурат дейт, андан кийин апасы отурат, анан улуулата отурушат дейт. Атасы дасторконго кол салмайынча калганын баары ошону күтүп карап отурушат дейт. Ошол рейдти билет дейт да. Муну эмке айтып атат, биз да ошону үйрөнүшүбүз керек дейт. Бизде кааласа дейт, 10 мүнөт мурда балабыз кирип туруп тамагы жоолуп кетип калат дейт. Бирин бири күтмөй жок. Бул үй бүлөлүк тарбиянын, мен ошол кезде аябай таң калып калдым. Кийин ошол киши Германияга кетип калды. Анан ушундай нерселер бизди калыптандырат деп анан бир эки кошумча айта кетейин деп атам да. Могу үй бүлөнүн калыптанышында бул эрте жаштан өнүктүрүүнүн ролу аябай зор болот. Буга биз анча көңүл бурбай келе атабыз. Эгерде мүмкүн болуп калса, мен бир эки слайд менен эле көрсөткүм келет. Мына кыргыздардын бир өзгөчөлүгү, ошол кичинекей кезинде эне сүтүн берип атып, мээримин берип атып, бешигирин кошор дейт да. Ушунун өзү келечекте баланын жан дүйнөсүн калыптандырат, анын үй бүлөгө болгон мамилесин кошо калыптандырат. Ошол менен эле деги эле анын адам катары келечекте ким болорун аныктайт деген ойду айткым келет да. Андан кийин бул моундай бир изилдөөлөр бар экен. Сталинград блокадасында ошончо көп киши өлсө, айрым адамдар тирүү калган. Булар кандайча тирүү калды, эмне үчүн тирүү калды, кантип тирүү калды деген изилдөөлөрдө эң оор ушундай учурларда жаңы төрөлгөн кезде эң жакын адамы бар болсо, ошол баланы сүйгөн, өтө жакшы көрүп сүйгөн бирөө бар болсо, ошондой кишилер турмушта чыдамкай, турмуштун катаалдыгынан чыгып кеткенге жөндөмдүү болот экен да. Бул албетте биринчи кезекте эне болуп калат. Анан экинчи, мына бул КГБ учурунда, союз учурунда чистильщики деген группа болгон экен. Бул баягы мамлекетке ыңгайсыз адамдарды мамлекеттин ичинде сырттан тазалап турган да, көзүн тазалап турган, өлтүрүп турган деген эле сөз. Анан ошол жерге алып атканда бир чоң критерий бар экен. Бул
төрөлгөндөн баштап эне мээримин көрбөй калган балдарды алышкан экен. Эне мээримин көрүп калган бала турмушта ар кандай баягы жолдон чыгып кетиши мүмкүн экен да, тапшырманы аткарбай коюшу мүмкүн экен. Буга өзгөчө көңүл бөлгөн экен да, көңүл бөлгөн экен. Эми муну айтып атканым жанакы үй бүлөлүк тарбиянын ошо баланын көз карашынын үй бүлө боюнча калыптанышында дагы абыл эрте жаштан өлүктүрүүнүн дагы эске алып койсок деген. Анан мен кыска эле бир жарым мүнөттүн ичинде бир окуя жөнүндө айткым келип атат. Бир Масар Юбукон 3 жаштан кийин кеч деген китеби бар. Ошондо 1 жаштагы 2 бир тууганды салыштырат. Бирөөсү аябай кыжырлуу, экинчиси аябай жайдары. Көрсө ошол жанакы экинчи бала төрөлгөндө биринчи баланы бала бакышка бактырып койгон. Ал карабай эле, карабай калган. Ошол бир үй бүлөдө чоңойгон баланын ошол эшикте 6 ай караган бала экөөнүн өмүр бою мүнөзү эки башка болуп калды. Өмүр бою ошонун үй бүлөгө болгон мамилеси, үй бүлө жөнүндө түшүнүгү эки башка болуп калды. Ушул нерсени эске алсак деп баарыңыздар чакырып кетет элем. Анан сөзүм жыйынтыктап атып, азыр министрлик тарабынан жаңы муундагы тарбия концепциясы иштеп чыгуу боюнча атайын топ, жумушчу топ буйрук менен бекитилди. Ошол топ бүгүнкү күндө иштеп баштады. Ошол оюңуздар болсо, пикириңиздер болсо, мен дагы чатка маалыматтарды калтырайын. Ушул тарбия жаатында оюңуздар болсо, биз менен байланышсаңыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Агай, рахмат сизге дагы. Кийинки сөздү биз Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин тилди өнүктүрүү боюнча проректору, филология илимдеринин доктору Садык Алахан агайыбызга берсек. Агай, барсызбы? Садык агай. Садык агай кире албай атат. Азыркы мага чыкты. Такыр мен кире албай атам деп. Эгер мүмкүн болсо айтып койсоңуз, киргизип койсун. Анан мага чейин башкасына кийин улай бер. Эле рахмат агай. Анда ойду улай. Биз кийинки сөздү Ишенал Арыбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин биринчи проректору профессор Тууганбай Абдрахманович Коңурбаев агайыбызга узатсак. Агай, барсызбы? Тууганбай Абдрахманович. Ассалому алейкум. Өзбекстандан катнашсай буладымы Өзбекстанда? Азыр кеп берамиз, сөз берамиз. Рахмат. Тууганбай Абдрахманович, сиздин оюңуз боюнча үй бүлөдөгү зомбулукту шарттаган себептер анда эмне болуп калат? Үй бүлөлүк зомбулук жана үй бүлөлүк баалуулуктардын байланышы боюнча Кыргызстанда мындай мыкты психологтор катары дагы бир ой бөлүшсөңүз. Рахмат агай. Рахмат, урматтуу конференциянын катышуучулары, урматтуу кесиптештер. Бүгүнкү коюлуп турган маселенин өзү биздин мамлекеттин алдында, жалпы адамзат алдында негизги актуалдуу маселелердин бири. Ушул маселеге биздин коңшу өлкөлөрдөн, Өзбекстандан, Казакстандан кесиптештерин аралашып отургандыгы дароо жолу бул маселенин актуалдуулугун билдирет. Мен үчүн ушул коюлуп аткан проблеманын өзү дагы актуалдуу экенин айта кетейин. Себеби ушул проблеманы мен издеп жүрөмүн. Айрыкча үй бүлөдөгү баалуулуктарды мектеп жашына чейинки мезгилде калыптандыруунун механизмдерин биз карап чыктык. 1993 жылдан баштап ушул багытта эксперимент коюп келип атабыз. Айрыкча мына аны жогоруда агайлар айткандай баардык баалуулуктар айтылган сөздөрдүн баардыгы келип кыргыздын нарктуу каада сандарына байланат. Биздин изилдөөдө үй бүлөдөгү балдарды мектеп жашына чейинки балдарды тарбиялоодо кыргыз эти каада сандарын пайдалануу керек деген концепцияны сунуштурду. Эти каада сандардын негизинде мектеп жашына чейинки балдарды тарбиялоонун тарбиялоочу 11 каада санд колдонулуп эле алар сүйүнчүдөн баштап тушоо кескенге чейин 3 жашка чыкканга чейин балдарга колдонулган кыргыз каада сандарын бердик. Азыр баардыгыңыздардын кабарыңыздар бар, бул бала бакчаларда бул багытта иштер жүрүп келип атат. Мен айтайын дегеним бир мындай бир 2-3 чоң концепциялык бир маселеге жалпы адамзат алдында жалпы адамзатта баалуулук 3 жолу өзгөрдү. Жыйырма биринчи жылдын башында 1917 жылы революция болгондон кийин жалпы адамдардын дүйнө болгон көз карашы өзгөрдү. Бул биринчиден жаңы социалисттик мамлекет түзүлгөндөн кийин дүйнөдө адамдар башкача ойлонуп баштады.
Экинчи та 1945-жылы улуу атам экени согуш бүткөндөн кийин адамдарда психологиялык өзгөрүүлөр болду. Андан кийин бизге таанымыз үчүн 1990-жылдан кийин союз жоюлгандан кийин да дүйнөдө өзгөрүүлөр өзгөрдү. Көп маселе маалымдыктан өзгөрдү. Ошонун өзү үй-бүлөдөгү маселелерди бир топ татаалдантып жиберди. Азыр сиздер айтып аткан маселе ушул үч өзгөрүү ичинде жатат. Улардык жашоо эмес, пандемия башталгандан бери элдердин баардыгы өз үйлөрүндө отургандыгы бекерден эмес. Мунун өзү дагы Бешик той, көбүндү, шоу кесүү деген бата. Ушулардын баардыгы тектер жашына чейинки балдардын бир топ психологиялык механизмдерди калыптандырып өзгөрттү. Биз койгондон кийин 20 ошол биз эксперт койгон балдар азыр 324-30 30га чыгып калды. 30 жылдан кийин ошол балдардын турмушка жетишкендигин, окуудан ийгиликтерин анализ жасадык. Көрсө кыргыздын каадан салты менен ар унтуна карабай биз ошону колдонуп эле ушул Бишкек шаарындагы 10 бала бакчага ошол балдардын азыр турмушта көп ийгиликтерди жаратып жаткандыгын көрүп атабыз. Ошонун өзү үй бүлөдөгү баалуулуктар, үй бүлөдөгү тарбиялоо, үй бүлөдөгү ар бир улуттун өзүнүн улуттук эгертең келаткан бөлөктөрүн баалап алуу бүгүнкү күндө бир алабыз. Жана башында ректор айтып кеткендей, бүгүнкү глобалдаштыруу ушундай шартта кыргыз кыргыз болуп калышын. Эми биздин коңшулар Өзбекстанда өзү Казакстанда казак болуп калышын, өзүбүздүн улуттук кара салттарды сактап, ошонун негизинде биздин жаштарды тарбиялаш керек деген маселе чыгып жатат койду. Ушул багытта мен эки нерсени сунуштурду билем. Биринчиден, балдарды тарбиялоо үчүн эмне кылыш керек? Бүгүн глобалдаштыруу шартында биз балдарды жана эле кыргыз бол деген маселе менен тарбиялай албайбыз. Ошон үчүн биз эгерде биздин жумокторунда карасак, мына КВБ иштеп жүргөн драматург Иптаров агай дайым айтчу. Кыргыз жумокторунда кыргыз бол деген уран жок. Кыргыз жумокторунда адам бол деген бар. Ошон үчүн биз 21-чи кылымда биринчи адам болууга, экинчи адис болууга тарбиялоо биздин милдет болду. Ал эми жаш балдарды тарбиялоодо улуттук универсалдык деген эки нерсе бар. Улуттук өзгөчөлүктөрдү балдарга бериш керек, жалпы адамзаттык баалуулуктарды берсек. Ошо эгерде биз жана эле улуттук баалуулуктарды бербесек, андан биз улутчул нацистти чыгарышыбыз мүмкүн. Эгер жана эле адамзаттык баалуулуктарды бербесек, анда космополитти чыгарышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн бүгүнкү күнү биз жаштарыбызга улуттук универсалдык баалуулуктарды берип тарбиялап барыш керек деп ойлойбуз. Ушул багыттагы иштер биздин Шенар Арабаев атындагы Кыргыз университетинде жүрүп жатат. Ушул багытта иштерди биз алып барып атабыз. Жана биздин алып баруучу койгон маселе боюнча качан үй бүлөдө конфликттүү ситуациялар качан болот, качан гана үй бүлөдө илгектен байыптан келип аткан тарбиянын өзөгү бузулганда. Азыр үй бүлө илгерки үй бүлө эмес. Азыркы үй бүлө биздин ата бабалар да үй бүлө эмес. Ошон үчүн үй бүлөдөгү тартип, үй бүлөдөгү нарктар бузулганда анда үй бүлө да сакталбайт. Ошон үчүн биз бүгүн балдардын өзүн үй бүлөнү, ар бир Кыргызстандагы коңшу мамлекеттер дүйнөдөгү үй бүлөнү сактоо адамзаттын астындагы негизги маселе болуп калды. Биз азыр жашоо эмес, Европадан, Америкадан, башка жактардан үй бүлө куруу дегенде бир жыныстуу адамдын үйлөнүшү да үй бүлө деп эсептешет. Ушул маселенин өзү Кыргызстанга да келип калганы жашыруун эмес. Ошон үчүн биз үй бүлөдө сактоодо жана сиздер айтып аткан сүйүү деле эки эркектин эки аялдын ортосунда сүйүү жаралып атканы жашыруун эмес. Ошон үчүн биз үй бүлөнүн нарктуу баалуулугун, үй бүлөнүн илгектен келип жаткан таза үй бүлөнүн сактоо маселеси асылда турат деп ойлойм. Ошондо гана биз балдарга туура тарбия беребиз. Ал эми бизде болуп жаткан маселелердин баардыгы үй бүлөдө чечилмегендиктен
саясат пайдаланып, бул мамлекет деңгээлдеги масштаб пайдаланып келип жатат. Негизде кимдирлөө кызмат иштеп жатып, мамлекеттик деп баштан жеп иштеп жатып, өзүнүн функциялдан милдетин кураттар болсо, ал үйлөрдө кетирген татачылык деп баалоого тийишпиз. Бүгүнкү күнү мамлекетте жасалып жаткан иштердин баардыгы дагы үйлөрүндө жакшы тарбияланган адам депутат болуп кызмат ордун жолу эмес пайдаланат. Башка жер иштеп туруп бурун иштер жасалат. Эми ушулардын баардыгы үйлөрдөн кетирген татачылык деп ойлойбуз. Ошон үчүн үйлөрдөгү маселе туура жолго коюлганда гана мамлекеттик башка маселелер жолго коюлат деп ишенебиз. Урматтуу конференциянын катышуучулар, ошон үчүн биз үйлөрдөгү баалуулуктарды ушундай талкуулаштырган Кыргыз Өзбек университетинин ректоратына алып баруучуларга мен ыраазычылык билдиремин. Бул багытта изилдөөлөр бар. Эгерде бул макала чыгарсак, биз муну катнаша алып туруп биздин элге пайдалуу нерселерди берсек болот деп ойлойм. Рахмат барыңарга. Рахмат сизге. Уважаемые коллеги, те, кто, которые просят слово, сейчас у нас осталось 3 или 4 официальных таких представителя, которого мы ждем слова. После этого будет у нас свободный микрофон, мы всем дадим слово. А до этого, извините, урматтуу конференциянын катышуучулары, кийинки сөздү чет өлкөлүк делегацияларга берсек, Турса Башкалар кетип калат го. Делегациясына Чалбаровлу Эрбакан атындагы университеттин профессору жана бизге ошол убакта түрк тилинде биз түшүнбөгөн үчүн биздин өзүбүздүн жердешибиз ошол жерден иштеп аткан Туркиянын Ибрахим Чечен атындагы университеттин лектору Султанбек Халматов мырзаларга берсек. Түрк коллегалар барсыздарбы? Barman, barman. Sizde. Kemal hocam, Selahattin hocam şimdi. Selahattin hocam size söz. Kemal hocam, Selahattin hocam önce ona söz verdik. Eyvallah. Hocam, evet. Mikrofonunuzu açar mısınız Selahattin hocam? Mikrofonunuz açılmadı. Evet Selahattin hocam. Sultan Bek Mirza diye mikrofonu açılgan yok. Kemal hocam eğer nemet etseniz Kemal hoca birinci anda söyleyersin. Kemal Polat bere öreyli siz aysanız Türkçe Kemal Polat Anadolu Üniversitesi. Ben düşünem aytınız. Kemal Polat sizge soru versek azırka aytkan problemalar Türk üyübülösünde var mı? Azırki salamatsız mı? Birinciden Urmattu rektördün Урматтуу катышуучулар, урматтуу бардык кыргыз элди, Түркиядан бардыгыңызга ысык салам айтам. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Экинчиден, мен Кыргызстанда 2 жыл чалыштым. Кыргызлардын чок экмегин жедим. Ош Девлет Университетинин теология факультетинин юрдунда мүдүр болуп чалыштым. Bu yüzden bütün Kırgız halkına çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok özledim. Sizleri çok seviyorum. Rahmat. Buyur Berk hocam. Kotorgonga gereği yok. Ağay barı barız düşündük siz de. Söyleyiniz. Rahmat. Şimdi soruya gelsek Türkiye'de şunday problemler var mı? Dep aittı da. Teşekkür ederim. Küreselleşen dünyada bütün ülkelerde bu tür problemler var. Çünkü küreselleşmede bir değişim var. Ama her değişim gelişme değildir. Global
küreselleşme globalizasiya degen. Bu bardık ülkede bolgon nerse, bu hech qaysi ülke bundan kaçalbayt. Her bir ülkede bu tasirin körsötüp turat deydi. Menimçe kotormosunun dile gereği jok ko deyim. Ayva jakşı tüşünüp atabız. Çok teşekkür ederim. Şimdi Türkiye'de de var, bütün ülkelerde de var. Neden? Küreselleşmenin getirdiği bir takım problemler var. Mesela bu birisi bireysellik, egoizm, sadece kendi hayatını, kendi zevkini düşünme hastalığı. Bu Türkiye'de de var, Avrupa'da da var, diğer ülkelerde de var. Halbuki bunun karşısında bizim Türk-İslam kültürüne baktığımızda mesela ben Kırgızlardan biliyorum. Kırgızlar çok fedakar, cömert insanlar. Kendisi yemeği başkasına yediren, sofrasında misafirini en iyi ağırlayan bir milletiz. Bakınız bizim kültürümüzde veren el alan elden üstündür. Dolayısıyla egoizme, bireyselliğe gerek yoktur. İkinci problemi nedir? Küreselleşme sonucunda aile, bakınız bizde her millette var olan aile kutsal idi. Fakat bu küreselleşmenin sonucunda aile artık kutsallıktan çıkıp sanki bir yuvalarımız otel haline geldi. Bu da toplumda çok büyük zararlar doğurmaktadır. Çünkü Berk Hocam psikolog bilir. Psikologlar derler ki insanın kişiliği 6 yaşına kadar oluşur. Öğrenci, genç, çocuk kişiliğini, kimliğini ailesinde kazanır. Eğer aile kutsal olmazsa, ailede sevgiyi, hoşgörüyü, kardeşliği, paylaşmayı öğrenmezse, iyi bir kişilik kazanmasa toplumda hastalıklı bir fert olur ve topluma faydası yerine zararı dokunur. Dolayısıyla bu şey karşısında ailede çocukların eğitimine çok büyük önem vermek lazım. Çünkü çocukları ne kadar iyi yetiştirirsek toplumda o kadar sağlam olur. Çünkü toplumun kalbidir aile. Aile toplumun kalbidir. Başka ne oldu? Bakınız, ailenin içerisinde çocuk sosyalleşiyordu, toplumu öğreniyordu. Kırgızlarda çok güzel bir söz var. Batır elden, balık sudan çıkarttı. Eğer biz ailede çocuğu iyi yetiştirmezsek kahraman insanlar çıkmaz. Dolayısıyla aile çocuğun eğitimi için çok çok önemli. Türkiye'de bundan maalesef etkilenmektedir. Bakınız ben mesela şunu söylerim etkilenmemek için. Ben Avrupa'yı da gördüm. Orada Roma'da bir profesörle, bir kardinalle tanıştım. Sohbet esnasında Roma'yı beğenip beğenmediğimi sordu. Ben de işte sanatsal özellikleri gelişmiş vesaire deyince bakınız ne dedi? Bütün bunlar karın doyurmuyor dedi. Türkiye'deki aile sistemi var ya dedi, aile sistemi. Bunların hepsinden çok çok üst özellik aileye sahip çıkınız. Çünkü bakınız insan sosyal bir varlıktır. Tek başına yaşaması mümkün değildir. Dolayısıyla aile çocuğun en iyi eğitim aldığı, kendisi olduğu ve insan olarak kaldığı yerdir. Bakınız biliyorsunuz Cengiz Aytmatov'un çok güzel bir sözü var. İnsan için en zor şey insan olup kalmaktır. Her gün insan kalmaktır. İşte aileyi korursak, aileye önem verirsek, ailede çocuğun eğitimine önem verir, sevgi, saygı öğretirsek insan olarak kalma şansımız artar diye düşünüyorum. Şimdi küreselleşme karşısında Türkiye'de de maalesef dediğimiz gibi aile etkilendi. Mesela geniş aile daraldı.
çekirdek aileler bile adeta yok olmaya yüz tuttu. Çünkü boşanmalar arttı. Nikahsız evlilikler maalesef sanki böyle televizyonlarda işte sosyal hayatın, çağın bir gereğiymiş gibi sunulmaya başlandı. Bu çok yanlış bir şey. Dolayısıyla bir de dediğim gibi aile nedir? Bakınız, küreselleşme aileyi etkilediği için ailenin örf adetleri gelecek nesillere aktarma hafızası kayboldu. Biz ata babalarımızdan o Kırgız'ın kılımlardı, karıtkan, urfada, kağıda saltları nereden geliyor? Ata babalarımızdan geliyor. Bunu çocuk nerede öğreniyordu? Dedesinden, ninesinden, geniş ailede terbiye alarak öğreniyordu. Dolayısıyla gelinen noktada hem Türkiye hem de birçok ülkede aile yozlaştığı için, küçüldüğü için ailenin bu hafızası kayboldu diye düşünüyorum. Ben şöyle de bir şey söyleyeyim. Kırgız kardeşlerime, gençlere şunu söyleyeyim. Avrupa'ya hiç özenmeyin. Avrupa insanı mutsuz. Bakınız ben Roma'da çalışma yaparken insanların, azizlerin heykellerine ağladığını, dertleştiğini gördüm. Birisine sorduğunda niye böyle derdin var falan dedi ki Avrupa'da bir insana konuşacak, sohbet edecek, derdini açacak kimse yok. Aile diye bir şey kalmadı. Ben Meryem Ana'nın heykeliyle dertleştim dedi. Psikolojik olarak rahatladım dedi. Dolayısıyla Avrupa'ya özenmeyelim. Küreselleşme karşısında ailemize, birliğimize, beraberliğimize sahip çıkalım. Böylece daha sağlıklı toplumlar oluruz. Planlarına daha büyük katkılarda bulunuruz diye düşünüyorum. Sizi daha fazla uzatmak istemiyorum. Bütün katılımcılara, bütün Kırgız halkına selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Rahmat. Rahmat. Kemal Mirza. Sultanbek Mirza. Uğatas bu beni. Rahmat. Rahmat. Sultanbek Mirza. Uğatamın. Selahattin ağayız da geldi. Hazır mikrofonu açık. Koşup koysanız Selahattin ağayız da. Selahattin Avşaroğlu ağayız, psikologa boyunca ilimler kandidatı, profesör özü. Türkiye'nin Konya şehrinde Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde psikoloji ve konsültasyon fakültesinde profesör, hazır özü Manas Üniversitesi'nde işlep gelgen, bulutlar bir yarımcı yıl boyunca. Hazır bizge özü söyleyip verir. Ağay, buyurun. Konya'dan selam aleyküm. Günaydın. Aleyküm selam. Şimdi Issık Göl şehrine, Bişkek şehrine, Narın şehrine, Batkent, Celalabad şehrine, Özbekistan'daki kardeşlere, burada katılan herkese selam olsun. Kırgızcam çok kişine az kaldım. Öyle olunca doçenttim Manas Üniversitesi'nde çalıştığımda profesörlük için hazırlanıyordum. Akademik çalışma yaparken Kırgız dilini öğrenemedim. Ancak Kırgız balalarından Türkiye'ye yüksek lisans için getirdim. Cigitlerimiz var, kızlarımız var. İstanbul Üniversitesi, Burdur Memati Akif Ersoy Üniversitesi, Kırşehir Ahi Efran Üniversitesi gibi. Bu sene inşallah yine Kırgızistan'dan, balalarımızdan yüksek lisans için Türkiye'ye öğrenci gelmeler için yardımcı olacağım. Sürem kısa olduğu için hemen şöyle bir gözlemimi sizinle paylaşmak istiyorum. Manas Üniversitesi'nde psikolojik danışma ve rehberlik dediğimiz ana bilim dalında çalışırken oradaki öğrencilerimizi staj için kenar okullarda, etraftaki okullara staj uygulaması için çocukların başında kaldığım dönemlerde şunu keşfettim. Özellikle anaokulu ve kreşlerde.
Kırgız kardeşlerimizin anaokulları ve oradaki öğretmenlerin pedagojik yaklaşımları ile Ruslara ait olan kreşlerin pedagojik yaklaşımlarını doğal bir şekilde gözlemleme imkanım oldu. Birileri akademik bakış açısından, öğrenme açısından değerlendirebilir. Ben kendi açımdan değerlendireceğim bunu. Geleneksel bir insanım. Asya'nın çocuğuyum. Geleneklere son derece bağlı bir insanım ama evrensel ve çağdaş bir bakış açım var. Çünkü bilim insanıyım. Psikoloji katkım olması, bu şekilde olması lazım. Kırgız aile yapısının, Kırgız anne baba ile çocuk arasındaki bağın çok daha güçlü olduğunu gördüm. Buna çok mutlu oldum. Ancak şöyle bir şey var. Bu okullaşma oranı, okullaşmadan kaynaklı durumlardan ötürü anne baba ile çocuk arasındaki günlük yaşamdaki uzaklaşma her geçen gün artıyor. Yani çocuklar sabah okullarına gidip akşama kadar okul ortamında sadece öğretmenleriyle beraber kaldıklarından ötürü anne baba çocuklara okulla ilgili öğrenmelerin yanında aile terbiyesi, geleneksel yaklaşımlarını paylaşma durumunda zayıf kalıyorlar. Bu hepimiz için geçerli. Bu pandemi sürecinde şunu öğrendik. Örneğin ben çocuklarımla bu kadar vakit geçirmiyordum. Ev içerisinde sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar aynı ortamı bu kadar uzun paylaşmamıştım. Çocuklarımın gelişimi noktasında okuldan daha çok öğretmenlerden daha fazla şeyler bekliyordum. Oysa ki okuldaki öğrenme biçimi akademik öğrenmelerdi. Evet, pedagojik yaklaşımlar noktasında okul olmazsa olmaz çok katkı sağlayan kurumlardır. Fakat ne olursa olsun ailenin varlığı, anne babanın çocukların yanında olması çocuğun karakter gelişimi, şahsiyet gelişimi, kısacası kişiliği noktasında çok çok daha önemliydi. Ben bunu Kırgızistan'da gördüm. Bunu memleket benim, Alanya, Türkiye'nin güzel bir bölgesi. Orada turizm şehri olduğundan dolayı orada da yabancı uyruklu insanların çocuklarıyla olan münasebetlerini, ilişkilerini de gözlemleyebiliyorum. Burada bile işte İran vatandaşlarının, Filistin tarafından gelenlerin, bizim Kırgızistan, Kazakistan, o taraflardan gelenler, Rusya'dan, İskandinav ülkelerinden gelen ailelerin çocuklarıyla, özellikle anne çocuk arasındaki ilişkileri uzaktan böyle doğal gözlemler yaparım. İyi ki geleneksel aile yapısının bir ferdiyiz. İyi ki geleneksel anne baba tutumlarımız var. Bu noktada değerlerimiz çok çok önemli. Bu pandemi süreciyle beraber biz bir şey daha keşfettik. O da çoluk çocuğumuzun, anne babamızın ne kadar kıymetli olduğunu, canımızın ne kadar kıymetli olduğunu, onların bizim bir parçamız olduğunu, o balalarımızın, yavrularımızın, cigitlerimizin bizim yerimize geçecek insanlar olduğunu, dolayısıyla bizden daha ihtiyacı olan öksüz, yetim, annesiz, babasız çocukların olduğunu, imkanı olmayan ailelerin olduğunu, onlara yardım edilmesi gerektiğini, paylaşımların arttırılmasının toplumsal bir gereksinim olduğu gibi çok şey öğrenmiş olduk. Bu pandemi bize bunu öğretti. Kısacası insani değerlerimizin yeniden gözden geçirilmesi, dünyanın koşuşturması süresi içerisinde yeniden insani değerlerimizi yaşamın bir boyutu ve kuramsal hale getirmemiz noktasında olmamız gerektiği gibi ciddi şeyler öğretti. Anne baba çocuk ve okul arasındaki ilişkinin daha da güçlenmesi gerektiği öğretildi. Bu da çok önemliydi. Altını çiziyorum. Teşekkür ediyorum. Rahmat. Sultanbek Mursa, uğatasız mı? Söz koşasız mı? Toluktayız mı? Uğatam, rahmat. Selahattin ağa, Kemal ağa, gönü teyin, çok rahmat. Çok rahmat. Kalpaktar özdikiydik. Biz de her danda keçiden beri üçöz. Evet, anlayız.
Ova, keçeten beri biz de ayırdanıp. Men aydayca, men kişine özüm verdim. Köp sülögüm gelip durat bu cerde. Bir o vaktin tardığına baylanıştım. Men eme kıska ile sülögüm dedim. Birinciden barınarga ısık salam, Kırgız elime ısık salam. Men özüm Kırgızstan'dan olam Türkçe'de üniversitede işteymen. Köp nerse sülögüm gelip hazır bir ok. Мен өзі азыр уақытын тардығына байланышты топ айтқым келген нәрсені айтып қойып бүтіренді атамын. Башқаша өлкелерді іштеп келдім, башқа культураларды, маданияттарды көрдім. Образование тармағы бойынша іштедім, психология тармағы бойынша іштедім. Менің Қырғызстанда көрген көңінші ұшы болған болушун каалаган нерсем көбүнчө Кыргызстанда ата-энелердин окутуу, агартуу иштеринин жетерсиз болушу деп ойлоймун да. Себеби дегенде биз көбүнчө балдарга мектептерде балдарга көп нерсе үйрөтөбүз, бирок мисалы үчүн Турцияда ата-энелердин уюму бар мектептерде. Булар тез-тез собрание кылышып, не только собрание, ал жерде ата-энелерди окуткан заманга жараша мисал үчүн да кандай азыркы балдар менен кандай мамиледе болуш керек, ата-энелер эмнелерге караш керек, эмнелерди балдар менен кандай мамиле кылыш керек деген ата-энелерди мектептерде тез-тез окутуп турушат бул жакта Турцияда көбүнчө. А бизде андай нерсе мен же мен укпа может мен билбейт болушум керек да. Балким бардыр Кыргызстанда, бирок мен өзүм туугандарымдан мындай нерсе уккан эмесмин. Ошол керек болуп атат Кыргызстанга. Азыр ата-эне болуш үчүн эч кандай бизден эч ким эч кандай диплома сураган жок. Сен ата боло аласыңбы, сен эне боло аласыңбы деп эч ким бизге эчтеке үйрөткөн жок. Мындай болгондо биз жаштарыбыз да азыркы жаштар көбүнчө кандай ата болуш керек, кандай эне болуш керек экенин билбей туруп эле өздөрү мындай балдарын чоңойтушуп атышат да. Көбүнесе билесиңер, бизде ата-энелер балдары иштеп башка өлкөлөргө кетти. Бул азыр бизге билинбейт, азыр балдарыбыз кичине. Бирок бул балдар чоңойгондо ата-эненин мээримин көрбөй, мындан 20 жылдан кийин булар уже чоңойшот. Азыр биздин популяцияда бул жаш балдар азыр кичине. Биз аларды азыр проблема болот, проблема болот көрбөйт азыр биз азыр буларды. 20 жылдан кийин бул балдар чоңойшот. Бул балдар атанын мээримин көргөн эмес, атанын поддержкасын, эненин мээримин көргөн эмес. Булар келет да 20 жылдан кийин биздин активдүү граждандар, атуулдар болушат Кыргызстанда. Ошон үчүн биз азыртан ушуларды караштырып бүгүндү ойлобой эле биз келечекти ойлоп ушул балдарыбызды кантсек болот, биз атасына кетпе дей албайбыз же энесине кетпе дей албайбыз, бирок буларды кантип биз ушу атанын эмесинен, апанын мээриминден кантип эметсек болот дегенди ойлошубуз керек. Ата-энелерге каршы ата-энелерге тийиштүү мекемелер ачылыш керек. Ошолорду ата-энелерди даярдаш керек, жакшы ата-эне болушка үйрөтүш керек деп ойлоймун. Баарыңарга чоң салам. Бул жерден баарыңарды бирден-бирден айта албаймын, бирок айда эжекей сизге чоң рахмат бизди ушул эмеге чакырганыңыз үчүн. Аябай кубанычтамын баарыңарды көргөнүм үчүн. Ысык салам кыргыз элиме, чоң рахмат деймин. Рахмат сизге, рахмат. Рахмат, рахмат. Следующее слово от имени самой большой делегации Республики Узбекистан, заведующей кафедрой философии и основы духовности Национального университета Узбекистана имени Мирза Улугбека, главного редактора международного журнала «Философия и жизнь», доктору философских наук, профессору Шермухамедовой Нигиде Арслановне.
Не гидечек я. Есть. А, здравствуйте, Нигина Арслановна, еще раз здравствуйте. Пожалуйста, скажите, узбекская семья сталкивается с проблемами, которые мы сегодня обсуждаем? У нас очень большие проблемы с семьей. Во-первых, поздравляю вас с конференцией. Очень злободневная, очень актуальная проблема, проблема молодой семьи. Дело в том, что именно благодаря семье человек получил начало морали и нравственности. Именно благодаря семье человек получил такое понятие, как родственники. Но в современном мире, в настоящее время у нас очень большие проблемы, связанные с семьей. У нас сейчас эта проблема связана с третьей личностью. Сейчас вот поднимается у нас законодательно, сейчас пересматривается кодекс семьи, в котором будет законом наказуемо вмешательство третьего лица, это свекровь, это вторая или там третья женщина, они понесут наказание. Но это сейчас у нас обсуждается на уровне Али Маджлис. Как только этот вопрос решится, дай Бог, у нас любое вот это вот проблема, связанная с вмешательством третьей женщины, она будет разрешена. Но в настоящее время у нас на уровне государственной политики особое внимание уделяется молодым семьям для того, чтобы их обеспечить, и выделяются ипотечные. Нигина Арслановна. Слышно? Отрадно отметить, если в 70-е, 80-е годы у нас было всего лишь 5% разводов в семье в Узбекистане по всей республике, то сегодня у нас с каждым годом увеличивается количество. Я даже, вы знаете, честно говоря, не боюсь даже огласить вот это количество разводов. И при разводах практически все доводы, они умопомрачительно неуместные. Но, тем не менее, разводы продолжаются. Но сейчас есть у нас такой институт, как Махалла. В Махаллях рассматривается проблема семьи. И по мере возможности у нас есть Ярош-Триш комиссия, значит, это комиссия по перемирию. Именно в Махалле практически пытаются ограничить количество разводов. Это первое. Второе. Что касается воспитательной части детей, у нас еще Фараби говорил в своей работе «Население мирного города», что есть целостное государство и нецелостное государство. В категории нецелостных государств он включает именно семью. И он говорит, что сама семья, она не имеет возможности, и у него нет такой способности воспитывать полноценного человека. Поэтому целостное государство, целостное общество, она должна всегда помогать. И таким образом, исходя именно из такой теоретической идеи Фараби, в нашем государстве практически организовали министерство дошкольного образования. Я не знаю, в Киргизии есть такое министерство или нет, но впервые в Узбекистане было организовано министерство дошкольного образования.
в Узбекистане очень было в плачевном состоянии воспитательная часть, то есть 27% детей ходили в детские сады, и основная, это 6,5 миллионов детей дошкольного возраста, 6,5, из них всего лишь 27% детей ходили в детские сады, и это потом продолжалось, вот это вот большие проблемы в воспитательной части уже и в школе, и оно уже шло и в высшие учебные заведения. И таким образом, в 2017 году это было организовано, и на протяжении 2 лет, вот смотрите, 2017-2018 год, и по итогам 2019 года у нас сейчас в данной ситуации 44% детей ходят, ой, нет, извините, 52%, 50% детей ходят уже в детские сады, построены в каждой области, построены детские сады, частные, минимум 20. И по всей республике вот ведется такая целенаправленная подготовка и помощь молодым семьям именно в организации правильного воспитания детей. Далее, все проблемы в наших семьях, они истекают именно с проблем, связаны с проблемой экономики. Именно основная часть населения у нас в Узбекистане – это молодежь, это 10 миллионов молодых. И как-то вот такая была совсем не очень-то правильная тактика. С каждым годом количество молодых растет, и тем не менее с каждым годом у нас квота на высшее образование сокращалась. Сокращались вузы. И благодаря четкой координированной деятельности нашего президента, сегодняшнего действующего президента, у нас, если в 2016 году в республике было 82 высших учебных заведений, то за 4 года они увеличились до 120. Здесь уже и частные вузы открываются. Открылась квота, то есть нет такого понятия, как квота. Выделяются очень правильные льготы, кредиты для обучения, открылось вечернее и заочное обучение, которое было приостановлено в 2004 году в Узбекистане, и таким образом у нас наверстывается упущенное, то есть основная масса молодых, они сейчас научились зарабатывать. В этом году впервые в Узбекистане мы официально признали свое, что в Узбекистане существует бедность, то есть 5-10%, нет, 10-15, 5 миллионов человек населения у нас в состоянии бедности. Это официально зафиксированное, значит, количество бедности. И таким образом, именно разводы в основном у нас связаны с этими малоимущими семьями. И таким образом, в этом году президентом было установлено, что не нужно каждый раз подавать какие-то подачки этим семьям. Нужно научить их работать. Таким образом, сейчас в Узбекистане идет такая полномасштабная координация деятельности малоимущих семей. Им выделяется кусочек земли. Нигина Арслановна. Ли это льготные? Да. Все закрутили. Да. Так, и что я хочу сказать? Еще Зороастр говорил, что основа семьи – это взаимное уважение, взаимное понимание и взаимное терпение. Вот это вот три основы – это очень важно. И если какая-то из них нарушается, то, значит, семья Нигина Арслановна. Нигина Арслановна. Корни, они перерастают в любовь. И таким образом мы сможем, наверное, сохранить такой важный институт человеческого сообщества, как семья. Я, может быть, немножечко много говорила, извините, пожалуйста,
и желаю удачи данной конференции. Спасибо вам большое, Нигина Арслановна. Мы очень за содержательное такое выступление. Следующее слово, предпоследнее, уважаемые коллеги, от имени казахстанской делегации старшему менеджеру по программам повышения квалификации высшей школы образования университета Нурсултана Назарбаева, города Нурсултан, Каратабанову Руслану Адильхановичу. Руслан Адильханович, вы здесь? Я здесь. Вам предоставляется слово. Скажите, пожалуйста, о казахской семье коротко. Какие вы проблемы сегодня видите? Қайырлы күн, қай тілде сөйлегенім ыңғайлы. Қазақша түсінікті бола ма, жоқ орысшаға көшкен? Қазақша айсаңыз болады. Жақсы. Ендеше мен қазір әзірлеген материалдарыммен бөлісейін. Көрініп тұр ма? Жоқ, жоқ, әзір көрінбеді. Вот. Енді көрінген шықты. Енді қазіргі заманның құндылықтарына келетін болсақ, оған бірталай сын тегіремдері өз әсерін тигізді. Оны жеке-жеке айтатын болсақ, ол ғаламдану, урбандалу, халықтың көші-қоны, сонымен қоса әр семьяның демографиялық өзгерістері, сонымен қоса газет-журналдардың, жалпы бұқаралық ақпарат құралдарының зор ықпалы, жаңа технологиялар біздің құндылықтарға әсер етіп отыр. Сонымен қоса қазір ақпарат өте көп. Ол да көптеген семья мүшелерінің ой-санасын әсер етеді. Сонымен қоса этика өзгерді және әйелдердің құқықтары дами бастады. Осының барлығы біздің құндылықтарға әсерін тигізіп отыр. Енді құндылықтарға келетін болсақ, оларды ғалымдар келесі үш үлкен-үлкен топқа бөледі. Біріншісі мұрат болып табылатын идеалдар, мұрат болып табылатын құндылықтар. Екінші кез келген жеке адамның, кез келген жеке тұлғаның қасиеттері. Сонымен қоса оның жүріс-тұрысы, іс-әрекеті. Міне осылардың барлығы бірдей маңызды, бірақ зерттеу барысында құндылық мұраттар жұмыс істемейді екен. Ол деген махаббат, құрмет деген сияқты құндылықтардың көбісі қазіргі жастар үшін аса бір өзекті, актуалды емес. Ал көп жағдайда тұлғалық қасиеттер және іс-әрекет, өз-өзін ұстау тәсілдері өте құнды болып табылады екен. Осының барлығын ескере отырып, Қазақстан Республикасында келесі амалдар қолданып жатыр. Ол біріншіден рухани жаңғыру атты сананы жаңғырту бағдарламасы қабылданды. Осы бағдарламаның аясында біздегі өзіміздің бұрыннан бері келе жатқан дәстүрлерді, салттарды, әдет-ғұрыптарды және түрлі қоғамдық әлеуметтік институттарды жандандыру іс-әрекеттерін жолға қойдық. Сонымен қоса сакральды Қазақстан деген тағы бір бағдарлама қабылданып отыр. Оның барлығы сол құндылықтарды жандандыруға, дарытуға көмектеседі деген ойдамыз. Ал енді өзіміз істейтін салаға келетін болсақ, ол білім беру мазмұнын жаңғырту. Осылайша біз деген құндылықтардың барлығын оқу-танымдық материал арқылы беріп отырмыз. Сонымен қоса балалардың іс-әрекеті дұрыс ұйымдастыру арқылы біз деген көптеген құндылықтарды дартып жатырмыз. Енді осы құндылықтардың барлығы сұрыпталып біздің мемлекеттік білім беру стандартына енгізілді. Енді сол құндылықтарды жеке-жеке қарайтын болсақ, ол бірінші қазақстандық патриотизм және азаматтық жауапкершілік. Бұл не деген сөз? Бұл деген кез келген бала Қазақстан Республикасына, қазақ халқының, Қазақстан халқының мүддесіне қызмет ету. Сонымен қоса семьяда болсын, қоғамда болсын, халықаралық аренада болсын, бала деген басқа адамдарға құрмет таныта білу керек. Ол деген қырғыз халқында да, қазақ халқында да ең басты құндылықтардың бірі. Бұл құрметті дарту үшін біз деген балаларды топта жұмыс істеуді үйретеміз. Сонымен қоса бір-бірімен жұмыс істеу құндылығы, қазір үлкен адамдар, яғни ересек адамдар бір-бірімен жұмыс істесу тәсілдерін жақсы білмейді екен. Сондықтан осыны біз үйретуді жөн көріп отырмыз, бұны стандартқа салдық. Сонымен қоса көп азаматтар тұйық болғандықтан ұрыс керіс болып жатады. Ашықтық деген құндылықты біз стандартқа енгізіп отырмыз. Бағана өзбек әріптесім жақсы айтып кетті. Кедейшіліктің түп тамыры еңбектің жаңа тәсілдерін білмейді. Сол сияқты біз еңбек және шығармашылықты құндылық ретінде танып стандартқа қосып отырмыз. Сонымен қоса қазір біз деген алып жатқан
білім деңгейі, білім көлемі көп жылға жетпейді екен. Сондықтан кез келген адам өмір бойы білім алуға мәжбүр. Енді осылардың барлығын семьялық құндылықтарға алып кеп бағындыратын болсақ, біз деген қандай амалдарды істеп жатырмыз? Біріншіден, міне бұрынғы заманда қазақтың жігіттері қандай болған, қазіргі заманда қазақтың жігіттері қандай болу деген сияқты оқу материалдарды біз Қазақстанның оқулықтарына, учебниктеріне қосып отырмыз. Мәселен, міне бұрынғы заманда жігіттер еңсегей бойлы, терең ойлы, өткір көзді, қара қасты, кең маңдайлы болған. Оның қадір қасиетіне келетін болсақ, қырандай алғыр, сұңқардай өр, арыстандай айбатты. Қабілет екеміне күлетін болсақ, ол көсем жігіт, шешен жігіт. Содан кейін батыл жігіт, ешкімнен қорықпайтын, сері жігіт, қолынан көп өнер келетін. Ал енді іскерлігіне келетін болсақ, ол жігіттің қыраны болу керек, жігіттің сұңқары, жігіттің сұлтаны. Ер жігіттің алты асыл қасиеті, зейін зердесі, ол тылсым сырды ұға алатын, өнер өрісі көп, қайрат қаруы мықты, ер жігіттің асыл мінездері, адалдық, шыншыл. Сонымен қоса ер жігіттің жауларды, тоғыз жау мәселен осында беріліп отыр. Біз деген бұрынғы заманнан бері шешендеріміз, билеріміз, басшыларымыз айтып кеткен, халқымыз айтып кеткен қасиеттердің барлығын жандандыру үшін осылардың барлығын рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайта ревизия жасап, қайсысы бізге керек, қайсысын жаңғырту керек, қайсысын сол күйінде қалдыру керек, қайсысынан бас тарту керек деген сияқты мәселелерді студенттерге немесе оқушыларға тастаймыз. Олар өздері осындай идеалды жауаппен салыстыра отырып, қазір бұрынғы заманда кез келген жігіт аттың құлағында ойнау керек болатын болса, қазір урбанизацияның арқасында бәрі атқа мініп жатпайды, бірақ машина майдай білу керек деген сияқты бір жауаптарға келіп жатады. Осылайша біз деген қазақ жігітіне сай мінездерді сақтап қалып отырмыз. Ал енді қыз сынына келетін болсақ, қыз қандай болу керек? Қыз текті болу керек, оның ақыл парасаты болу керек, сыр сымбаты болу керек, іскерлігі де болу керек. Сонымен қоса оның барлығы бұрынғы заман адамдар айтып кеткен. Кез келген қазақтың қызы сиыр сауа білу керек, қойды қосақтау, қонақ күту, шай құю. Ал қазіргі заманда әрине ешкім сиыр сауып жатпайды, қойды қосақтамайды. Міне осылардың барлығын біз қандай амалдармен, қандай әрекеттермен алмастыра аламыз деген сияқты ойды оқушыларға тастаймыз. Сөйтіп қазіргі заманның қыздың портретін қыздар өздері шығарады, жігіттің портретін жігіттер өздері шығарады. Себебі біз деген қыздың портретін жігітке салсақ, жігіт оларды робот қып тастайды. Ал жігіттің портретін қыздарға сен салып бер десе, оны қыздар бір банкоматқа айналдырып тастайды деген сияқты қауіптер бар. Міне осылайша біз деген осы білім беру саласында ұл қыздарға нотация оқымаймыз, сен осындай болуың керек, сен осындай нәрсені білуің керек деген сияқты. Біз деген балаларға ой тастаймыз, бұрын жігіттер осындай болған, қыздар осындай болған, ал қазір біз өзіміз қандай болуымыз керек, жауаптарын өздеріңіз деп көріңдер деген қазіргі білім беру стандарттарында, оқулықтарында, сабақ барысында тапсырмалар өте көп. Сонымен қоса келесі тапсырмалар тағы да бар. Мәселен, біз қазақстандық отбасы туралы шағын мәтіндерді, яғни текстерді береміз. Осыларды оқи отырып, бала деген қазақ халқының, жалпы Қазақстан халқының дұрыс демографиялық ұстанымдарын, бір-біріне құрметін, бір-біріне махаббатын оқып үйренеді. Сонымен қоса балаларға сен осындай болу үшін не істеуің керек, қашан бастайсың деген сияқты үнемі сұрақ тастап отырамыз. Соған жауап бере отырып, мына осы орысша вот через учебный контент мы даем такие задания. Вначале даем текст, который описывает стандартную казахстанскую семью. Затем мы даем задание, каких ценностей придерживается данная семья, что необходимо сделать для того, чтобы ты тоже был таким. И потом формируется правильная полуролевая установка, формируется правильное демографическое поведение. И таким образом через содержание образования, через способы организации учебно-познавательной деятельности учеников мы формируем и ценности идеалы, и ценности способы поведения, и ценности свойства личности. Мына менің қысқа да нұсқа айтайын деген тәжірибем осы. Енді осы
тұрғыда бізде Қазақстанда бастауыш мектепте дүниетану сабағы бар, орысша айтқанда ол познание мира. Жоғары мектептерде география, Қазақстан тарихы, дүниежүзілік тарих, әдебиет, қазақ тілі, орыс тілі арқылы осы құндылықтардың барлығы дартылады. Сонымен қоса бастауыш мектепте бізде өтпелі тақырыптар деген бар, яғни орысша айтқан кезде сквозные темы. Бүкіл пәндер бойынша сабақтардың барлығы бір тақырып аясында өтеді. Мәселен, менің отбасым деген. Если выразиться на русском, то вся начальная школа у нас обучается по сквозным темам. И одной из сквозных тем является моя семья, будь то по математике, или по знанию мира, или естествознанию, или языкам. Ученики все в одной четверти по всем этим предметам изучают одну тему, но каждая эта тема адаптируется под конкретный учебный предмет. А с вами у вас... Руслан Адельханович, у нас время поджимает. Да, спасибо за внимание. Желаю вам успехов и думаю, что эта актуальная тема найдет свое продолжение в различных методических учебных изданиях и способах организации занятий. Всем успехов. До свидания. Спасибо вам большое, Руслан Адельханович. Сізге чоң рахмат. Аябай жақсы информация бердіңіз. Қазақ туғандар бойынша қандай іштер жүріп жатат. Урматты коллегалар, азыр бір 10-15 минуттық уақытымыз қалды. Ошоға байланышты кімде дағы қысқа бір қандай сөз бар еле? Кімде аға ойын айтқыз келет, бір 3-4 адамдық еркін микрофон, анан ішіңізді жиынтықтасақ, қандай қарайсыздар? Салам алейкум. Салам алейкум. Assalamu alaikum. Ben Kokan Davlat Pedagogik Enstitüsü Mektep Keçi Başlangıçları Fakültesi Dekanı Vazif Vazifeşliyim'in Pedagogikalar Namzatı Dertsen. Avalan var, yine bir var. Assalamu alaikum. Hürmetli kollegiye, hürmetli konferansiya iştirakçıları. Bana çıraylı konferansiya teşkil edildi. Kırgız Davlat Üniversitesi tamamından küzeltip var etmen. Rahmet, kütarlayken meseleler hazır. Juda dolzarb bo'lgan o'zining rejasiga va o'zining aktualligiga ega. Bitta narsani e'tiboringizga havola qilmoqchimanki, O'rta Osiyoda o'zbek qirg'iz millati bitta xalq bo'lib kelgan. Shu nuqtai nazardan bizning mentalitetimizga, o'zimizga xos xususiyatlarga bo'lgan holatda farzandning ota-ona oldidagi burchlari haqida ikki og'iz gaplashmoqchiman. Mana yosh oilalarda hosil bo'layotgan muammolar haqida fikrlar yuritdi. Mana Turkiyadan, Qozog'istondan hamda o'zimiz O'zbekistondan masalalar ko'tarildi. Gap shundaki ota-ona farzandi oldidagi vazifa majburiyatlarini ijrosiga qat'iy rioya qilib, ularni o'z vaqtida bajaradigan bo'lsa farzandining tarbiyasini o'zi nazoratga olib tursa, uni o'ziga itoat etishga katta yordam bergan bo'ladi. Shuning uchun bizni o'zimizga xos bir xususiyatlarimizdan shuki, biz hozirgi yoshlarimizni tarbiyalashimizda oila, maktab, ta'lim muassasasi kabi bir bog'liqlikda jarayonlarni amalga oshirishimiz kerakki, mazkur masalada hammamizga taalluqli bo'lgan ma'naviyatlarimiz yo'q emas. Oiladagi ota-ona tomonidan ilk tarbiya o'z vaqtida to'g'ri berilsagina, bu albatta ijobiy natijani beradi. Tarbiya ko'rgan bola hech qachon ota-onasiga qarshi bormaydi. Agar aksi bo'ladigan bo'lsa, o'z farzandlaridan faqat salbiy, zararli munosabatlarni ko'rgan ota-onalar ularga qarshi duoibat qilishgacha ham borib yetish holatlari ko'rinadi. Shuning uchun bizda bitta naql borki, qush uyasida ko'rganini qiladi deydi. Shuning uchun biz kattalar farzandlarimizga o'zimizni tarbiyamizni berishimizda o'rnak bo'lishimiz kerak deb o'ylaymiz. Hozirgi kunda mana yuqorida aytib o'tdi, muammo masalasida ajrimlarning ko'payib ketish masalasi. Ajrimlar ko'payib ketish masalasi ham bitta harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ko'proq psixologlarimiz xizmatidan foydalanishdi. Ajrimlarning paydo bo'lishi
Albatta bu farzand tarbiyasiga oilani mustahkam bo'lmasligiga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlarni vaqtlaringizni olmay juda ko'p nimalar oldim, ma'lumotlar oldim. Rahmat. Hurmatli kollegalar, men hozir zoomda shunday ekan, keyde yaxshi ko'rinmayotgan bir kishini ko'rib qoldim, so'z bermasam bo'lmaydi. Bu bizning eng siylu aqsaqal og'ayimiz Babayev Davletbay Babayevich. Babayev og'ay barsizmi? Prorektor Kuveytskoy Mмеждународного университета. Og'ay Davlet Babayevich. А, организатор, спасибо, что включили. Вы слышите, да? Беринчиден, Чаткал Байучка, Аида, Балтова, Сага, Джалпы, біздің кетештерге, мен рашылық дем. Вообще, Галабашын шартта, улуттық балулар, аявы, СССР дорында, Үйбілігі қарата атайын мизамдар, принциптер бірдей болды. Мұны еңенділік алғаннан кейін бұл мәселе өзгөчө рол болып отады. Себебі енді бұны етке алып, даже 10-20 сентябрьда 93 жылы үйбілігінің елер күні деген атайын мына бүгінгі арналған күнді аса белгілеп отады. Сөйтіп дегенде менің жеке пікірімде мен басқа біздің кәсіпкерлердің бірлерін ұқтым. Үйлі балықтары бұл көп эффективті мәселе. Социалдық, философиялық, психологиялық, экономикалық, саяси құқық керек болса, мына даже педагогикада егемендік алынған кейін атайын өзгеше үйлі педагогика деген атайын бағыт бөлініп, бұл бойынша көп мәселелер қаралып отады да. Оның үшін бүгінгі конференцияны көтеріп отқан мәселесі өте мәнілі. Жоғарыда айтқан кәсіптестердің пікірлерін барын біз іздеу керек. Мен ойлаймын, бірлік конференцияның шегінде бұл мәселені толық талқылап қою мүмкін емес. Ошондуктан конференцияның ішіне игілік қалайым. Бұйырса, мұнан кейін де қараларға мәселелер көп. Мына ақырғы жылдарда Қырғызстанның шартта бұл атайын карантин шартында мына қаларыңыздар республика бойынша 10-дан артық оқушы үйбілік зомбылықтың айынан өзінің өмірін өзі қиюға душар болды. Бұл дағы оң мәселе. Мәселен, әлердің көпілігі үйбіледі балдардың үй тапшырмасын аттыруы, тәрбие бақта қалсын. Қа, бұқтар бойынша, бұның бары мұғалімдің мілде деп қана елетіп жүргенде, ашынында аттанелер бардығы көу аспекті мәселеге қаратада өзінің атай пікірлерін білдіріш керек. Мына мен кебім құрбы алысқы те лейлегерінде бір гимназия бар, Ғапір Маданов деген мектептің директоры бол. Үй бүлілік шартында мәселен енелер мектебі деген әрбір оқушы бір оқу жылында қанша кітап оқиды, қанша мәселелер отырады, қанша үйлерге жәрдем қылу негізінен комплексті түрде атайын енелерді ұлтып атайын тәрбиелеуге болған ата енелерге жәрдем беруде бір топ жылдар іш тәжірибесін айтады. Мен ойлаймын сондай оның мектептері басқадағы біздің республиканың мектептерінде дұрыс керек. Рахмат. Біздің түрді ұлыттардың өкілі мен Өзбекстан Қазақстан қатысып отқан байланысты мен өзімнің жеке пікірімді білдіргім келеді. Да,
мы должны опираться на общечеловеческие ценности. Конечно, главная такая ценность – это жизнь. Право человека на жизнь святое и нерушимо. В последнее время еще остается актуальная проблема вообще отношение к детям, к этой ценности. Дать жизнь человеку существу, иметь детей, воспитать их, на это, к сожалению, нет установок у многих молодых людей. Вы прекрасно понимаете, пускай мои коллеги, женщины, не обижаются, то, что в прошлом году, в день 8 марта, в этом году, что мы, наоборот, пропагандируем еврейские ценности. Когда создают семью, представители одинаковых полов. Это неприемлемо для наших ценностей. Мусульман, мамлекеттер, мәселелер, пропаганда бол бош керек. Даже көтерил бош керек мұнда, мүмкін емес. Одна полы никогда не может создать семью, понимаете? Очень должны критично относиться, а наши, наоборот, пропагандируют, понимаете? Ой, плохо. Другая общечеловеческая ценность – это свобода. Конечно, в условиях демократии значительно возросли права и свобода личности, но это не означает, что можно себе проявлять дозволенность. Это противоречит именно нашим ценностям. Bizden ulusluk, kadasal, biz şu tradisyonlarda kuantoşuz gerek, koldoşuz gerek. Anlayın da ağa karata özünüzü bildirişimiz. Rahmat sizge. Alım, soruları hemen göreyim, ben girim. Rahmat usturgan, konferansiyanın uçturgarına. Bana ilgilenim. Rahmat. Urmatlı kollegalar, 3 minüt üst kaldı. Oşundan biz bunu akırgı sözü üstü bizden ilim boyunca Kırgız Özbek Üniversitesi'nin prolektörü, teknik ilimlerin doktoru, profesör İsmanov Medirbek Marifcanovich versek. Hazır ağaydın bir jakşı oylar var. Medirbek Marifcanovich, barsız mı? Rahmat Aydın Tınaybekovna. Salamatsız darbı, urmatlı kesipteşter, kadırlı konuktor. Мен абдан қуаныштамын, илимден, билимден, маданияттын ордосу болгон Кыргыз-Өзбек университети ушундай онлайн форматта аянча түзүп, сиздер менен жүз көрүшүп, маектешип турганыбызга. Болгондо дагы абдан бүгүнкү күндөгү эң актуалдуу маселенин тегерегинде маектешип турганыбызга ыраазымын. Көп мамлекеттен ушул педагог окумуштуулар катышып турат. Баарыбыз жакшы билебиз. Кандай гана мамлекет болбосун, мамлекеттин тирегин үй бүлө түзөт. Ошондуктан үй бүлө маселелерине биз мамлекеттик деңгээлде көңүл бурушубуз керек. Ал эми ушул окумуштуулар, педагог окумуштуулар, психологдор, социологдор баарыбыз эле жыйналып ушул үй бүлөнү бекемдөөдө кандай көйгөйлөрдү кандай илимий негизделген жолдор менен чечип, мыкты сунуштарды берсек болот. Ошондой маселелерди чечүү үчүн бүгүнкү конференциябыз абдан өз убагында өткөрүлүп турат деген ойдомун. Ооба, биз мына бардык өзгөчө Орто Азия өлкөлөрү эгемендүүлүк алгандан кийин үй бүлөнү бекемдөөдө бир топ көйгөйлөр жаралды. Бул социалдык маселелер. Миграция маселелери. Андан кийин мына интернет ресурстарындагы өзгөчө таасири болду. Гүлнара Ибраимович экебиз башында жакшы белгилеп кетти. Биз ата-энелер балдарга өзүбүздүн мээримибизди, тарбиябызды өзүбүздүн эне тилибиз аркылуу гана жакшы деңгээлде жеткирип бере алабыз. Бирок интернет ресурстары биздин тил байлыгыбызды дагы өнүктүргөнү бир топ маселелерди жаратып жатат.
Biz eme Markjan jurnal boyunca da aytıp kelseniz sorular var ele. Jurnalınız boyunca, statyalar boyunca. Makul, akırında aytıp keten, ökünüştü, vakit az kaldı. Ошондой эле мына пандемия маселеси да козголду. Биз бүгүнкү күндө бир жактан үй бүлөбүз менен өзгөчө кырдаалда жакшы байгыласак, экинчи жактан жана Дүлөнбөбаев агайыбыз айткандай көйгөйлөр да жаралып жатат да. Демек ушул бардык багыттарды эске алуу менен мен ойлойм биз жакшы корутунду чыгарып ушул Өкмөткө жакшы сунуштарды берсек болот деген ойдомун. Үй бүлө маселелерин бекемдөө боюнча. Анан айта турган сөз аябай көп болчу, бирок убакыттын тыгыздыгына байланыштуу мен акырында бир сунушум бар. Мына өзгөчө Руслан Каратабанов Казакстандан мага илимий баяндамасы абдан жакты. Ошондой эле урматтуу бүгүнкү конференцияга катышуучулар Бизде Кыргыз-Өзбек университетинде РИН системасында индекстелген Илим Билим Техника деген эл аралык илимий журналыбыз бар. Өзгөчө мына ушул ошондой эле университетибизде педагогика боюнча илимий изилдөө борборубуз бар. Ал жерде көптөгөн аспиранттар, докторанттар ушул көйгөйлөр боюнча алектенишет. Демек сиздердин илимий макалаларыңыздарга алар муктаж. Ошондуктан мен журналыбыздын талаптарын, бүт электрондук даректерин уюштуруучу Айдат Майбековнага жөнөткөмүн, сиздерге да жөнөтөм. Анан Руслан Каратабанов, сизден суранып калабыз, жанагы илимий макалаңызды сиз жөнөтсөңүз, мага абдан жакты сиздин илимий макалаңыз. Калган окумуштуулардан дагы ушул бүгүнкү маселенин тегерегиндеги мыкты илимий баяндамаларды биз журналыбызда жарыкка чыгарып беребиз деп ишендирип кетебиз. Рахмат, бар болуңуздар. Урматтуу коллегалар, азыр Медербек Марчанович айткандай, кимде статья бар болсо, ушул конференцияга байланыштуу мен электрондук адресим бардыгыңыздарга жөнөтөм, жөнөтсөңүздөр, биз ошол талаптарга ылайык журналга чыгарып берүү, чыгарууга эмнекен баягы чыгара алабыз мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эми урматтуу коллегалар, конференциянын жоболоруна ылайык биз акырында резолюция кабыл алышыбыз керек эле. Азыр убакыттын тардыгына мен силерге резолюцияны окуп бере албай жатам, бирок 6 пункттан турган резолюция түзүп койгом, сиздин ой пикирлериңиздерди айтып толугу менен ушул резолюцияны дагы бардыгыңыздардын электрондук почтаңыздарга жөнөтөмүн. Анан ушул жерде отурган бардык окуу жайларга, анын ичинде Өзбекстанына суранып атасыздар, увы, время ограничено. Аябай чоң кечирим сурайман сиздерден, бардыгыңыздардан, бардыгыңыздарга сөз бере албаган үчүн, бирок ошого карабастан катышып бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Жалабат мамлекеттик университети, Ош мамлекеттик университети, Кыргызстан КГНУ имени Баласагына, Кыргызский государственный университет имени Арабаева, Баткен мамлекеттик университети, Ысык-Көл мамлекеттик университети, Ош мамлекеттик педагогикалык институту. Бардыгыңыздарга чоң-чоң рахмат. Ушуну менен конференцияны биз аяктасак, Чаткалбай агай барсызбы? Айдече Талас мамлекеттик университети да катышты. Талас мамлекеттик университети жакшы эсептиңиздер. Айдечет университети. Хорошо. Азыр биздин ректорубузга конференцияны жыйынтыктоо үчүн сөз берсек. Урматтуу кесиптештер. Мен бүгүнкү конференцияга катышып, ар бириңиздердин айткан оюңуздарды доклад кылган, диалогко катышкан ар бир катышуучуну жакындан угуп отурдум. Абдан бир жакшы маанилүү үй бүлө жөнүндө, үй бүлөдөгү мына ааламдашуу доорундагы үй бүлөнүн орду, анын эртеңки келечеги жөнүндө Бүгүнкү күндөгү үй бүлөдөгү пайда болуп аткан ар түрдүү көйгөйлөр жөнүндө чоң сөздөрдү кылдыңыздар. Өзгөчө мен Өзбекстандан, Казакстандан катышкан
bizim kollegalarımızga, pedagog, psikologlarımızga, filosoflarga çoğun çoğun razıçılık bildirem. Kırgız Özbek Üniversitesi'nden ardayın jakından ilimi bağıtta olavu, oku metodikalık bağıtta olavu, tığız baylanışta iş alparastar depmezlerdi. Kütöğüz mündanları dağı, başka bağıtlar, işmetbülüktün başka bağıtları boyunca dağı biz abdan sizlermeyen tığız baylanışta iş alparalı dep oylayım. Kırgızstan'dın azırkı Aydat Naybekov'un altına atap etken her bir okucayının öküldörü, bizim rektörler baştağın çoğun alım okmuştuğlar, baya başında giralvay kalıp giyin, gelip katışıkkan bizim ulu pedagogtor, devaytaylı, psikologtor, ilimdin doktorları, alımlar her birinizlerge çoğun razıçılık. Uşunday günde vaktinizlerdi bölüp, ilim, bilim dep, uşul üyübülönün ordun, özgöçe görgözlük boyaylı dep, şunday konferansiyanı uyuşturup, özümüzdörün ideyalarınızı, oy fikirinizi aytıp ötünür. Elbette bizdin, kak pedagog katarı, biz kak ulu mundun ökülü katarı, bu üyübülödögü uluttuk bağlılıklardı, biz jongalake saktavastan, saktapkana koybostan, anı önüktürü, zamanın talavına, jaraşa önüktürü menen katar, bizdin iyinki gelişatkan jaş mundarga, biz okutuatkan studentlerge, жеткирип аларга толук кандуу өткөрүп берүү биздин негизги милletimiz болуш керек. Ошондуктан ар бирибиздин ишибизде лайым кайталам ийгиликтер коштосун деп айткым келет. Мына мугалим, окутуучулар биздин нары түйшүктүү, нары сыймыктуу ишибизди ишибизде ийгиликтер болуп, биздин мөмөбүз болгон студенттерибизден ушундай ошол жыйынтыктарды, жакшы жыйынтыктарды күтөйлү. Улутубуз ушул улутубуздун алып жүрүүчүсү болгон энелер, бар болуңуздар. Үй бүлө күнү экен бүгүн. Ар бир үй бүлөнү куттуктайм. Эки күндөн кийин келе турган энелердин күнү менен дагы ар бириңиздерди куттуктайбыз. Урматтуу эжекелер, ушул майрамдын үстүндө болуңуздар. Мамлекетибизде тынчылык, аманчылык болсун. Элибизде, журтубузда, жерибизде тынчылык, аманчылык болсун. Азыркыдай ааламды каптап келген апаттан алыс болойлу. Ар бириңиздерге ден соолук болсун. Ден соолук болсо анан ушул сиздер менен биз биргеликте албетте келечектин ээлери болгон жаш буундарды татыктуу тарбиялап, баардыгыбыз ушул билим берүү системасын иштеп атабыз. Замандын талабына ылайык ушул студенттерибизге билим берип, билим менен катар үй бүлөлүк баалуулуктар сыяктуу баягы түшүнүктөр менен студенттерибизди азыктандырып, татыктуу тарбия берүүнү дагы унутпайлы. Рахмат бардыгыңыздарга, чоң рахмат. Бардыгыздарга рахмат. Сиз менен көрүшүп турганыма ыраазымын. Башында атыңызды атадым, бир аз кечигип кирип калдыңыз. Сиздин ушул министрликтин атынан кирип катышып тургандыгыңыз биздин ушул конференциянын көркүнө көрк кошту, статусун жогорулатты деп ойлойм. Тынч аман болуңуздар. Рахмат, абдан жакшы болду. Рахмат. Рахмат, бардыгыздарга рахмат. Жолугушканча жакшы күндөрдө үй бүлөңөр бекем болсун, үй бүлө майрам менен бардыгыз, бардыгыз кудайым үй бүлөгө жетишейли. Рахмат хамаларыңызга. Рахмат. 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 Рахмат бардыгыздарга.